Үң қоштып, қияз. султан раев жан жаза роман үн коштоп аудиолоштурган эрнис кыяз Жазучу жана драматург султан Раевтен жан жаза романы терең психологиялық, философиялық чыгарма притча романда реалдуулук менен сүрреалдуулук мезгил менен мейкиндик бири бирине бекем жуурулушуп адам жашоосунун түбөлүктүү дөөлөттөрү тууралуу ой козголот жан жаза романы окурмандардын кеңири чөйрөсүнө арналат сага арнаймын жан автор жетөө кечки иңир қанадан жиндиканадан качып чыккан Чаң чаңкай түштү таздын башындай куу талаага келди булар жол жолбашчысы император береги алтоонун ең улуусу көз айнекчени мурдагы актер анын чыныгы атын эч ким билбейт айтор аны булар лир деп коюшчу өзү да алда канча жа жашка келип калса да күл түспөл чачын желкесине дейре кое берип кучушу кармаганда куудум эле алжыган лирдей узун монологун айтып аяғына чыкпай эле бар оокат байлыгын чах түштө тоноп кеткен кыздарын жетесі жеткен күйөө балдарын ашата сөгүп жер тырмап өкүрүп ақырып калмайы бар эле мээсинин бир кычыгында калган лирдин монологун ай жаңырганда гана айтар эле бирок бұ адам ғатын болдықтан башы көтөрүлбөй алған аялдарынын көргөн балдарынын эсеби жоқ деп айтышчу экен бир сапар ойноштуктан тозокко барасың деп айтқандарды шылдыңдап кана силердин тозогуңар тозокко барсам мен барар элем го деп ыйык китептин қиямат қайым тууралуу барактарын жыртып буттары менен тепселеген деп калыша турган мына Құдайын тааныбаган алжыган чалда да узун жолго алыскы сапарга бу қанатташ канатташ иңир аралаш жолго түшкөн жетөөнүн арасындагы эң эле жашы али да бетинен безетке кете элек арық арык жигит мунун атын ким койгон же өзи эле аты ушундайбы айтор анын аныгын билген буерде эч кими деле жок өзү да эмнеден улам Қозу-чақ аталып калганын билбейт козучак деп кимдир бирөө үн чыгарып калса мен дегендей умсунуп алат булардын арасында екі аял бар бирөөнүн жашы элүүдөн эбак өтүп чачтарын бубак каралап калса да баскан турганы тың майланышкан чачтары акыркы жолу качан таралғаны белгисиз Бұл аялдын аты таис афинская а ысмы жөнүн жөндөп билген киши жок Бұғатындың катындын книжкасында философ екі-үш чет білет, диагнозы диагнозу шизофрения неадекватность эмоциональных рушений деп жазылган жашырақ, тұрған тұрпаты турпаты келишкен бойлы, қырдаш мұрын, ақ жұмалынан келген жерман ортолып қалған, бирок ал булардын арасындагы эң эле түнт оң менен кеп сөзгө тартылбаған сөзгө сараң айым анын аты клеопатра бу айымдын атын жиндикананын башчысы койгон дешет а чыныгы атын өзү да эч кимге айткысы келчү эмес акыркы учурда бу кыз өзүнүн чыныгы атын да унутуп калды кайсы бир чоңдун чоңбу же пашанынбы уулу айтор бу татына жанды сүйүп калат экөөнүн мамилесин билип калган пашанын қатыны уулуна ашык отун жандырган бу кызды жок кылуунун амалын издеп буерге тыгып салат да уулуна кайсы бир коңшу өлкөнүн пашасынын кызын алып бермек болот клеопатра тууралуу бул кептин чет бучкагын эч бирөө да жартып билбейт бирок бул пери эмне себептен бул топко кошулуп калганына баары эле таң бир гана козучак ага узун сапарга таңга жуук жашыруун камынып жатабыз дегенде анда бусулу мени да кошуп алсаңар ылажы болсо деген ишарат кылган козучак бериге алтоону айтпай эле клеопатраны ээрчитип алган канткен күндө да алар менен чогуу татынакай кыз жүрсө бир эсе жакшы бир эсе козучактын да акыркы күндөрү бу айымга көзү түшүп көңүлү ысыган жайы бар анан калса клеопатраны жиндиканага алып келгенде биринчилерден болуп ушу козучак көргөн көргөн замат көңүлү жылып ичкериден тымызын жактырып калган жөнү да бар бирок ал бул кыздын чумабоздон түшүрүп жатканда сары машинеден түшүрүп еш эчкирип ыйлаганын мен бу жерде деп жер тепкілеп чаң салганын жиндикана қызметкерлерінің халаттарын айра қудым азырқыда азыркыдай эстеп туруп козучак көптөн бері куркулдайдын уясынан ә, бұлар буерди ұшынтып атап алышқан. ошол куркулдайдын уясынан кетейін деген дейді ой менен жүргөн эле эми моминтип бұл куркулдайдын уясына шамал айдап кыз келип отурса тоздогуна да чыдоого кайыл тартып калып калган бир себебинин да жөнү бар ошондон уламбы қаңырғы түтөгөн козучак клеопатрага алыскы сапарга жан жолдош кылып алууну бир чети атайлап кыйыткан эле а да ойлонбой туруп эле сапарга даяр экенин билдирген бирок бул тууралуу козучак береги алтоны лам деген эмес эми артка кеч болуп калды айтор ит тапкан узун жолдун азабына клеопатра қабағым қашым дейлік. Қозу чақтың білгеніне қарағанда, клеопатраны ұлу жылан чағу алған дешет ошондон кейін айыккыс даатка ғауылып, ушу ерге келіп қалған калган аясы бар дешет бирок ага жыландын ұлы тиши бе, же кыйнап олтуруп ийнеге отургушканбы эси чықты чыкты чалдықты чалдыкты дешип құрқылдай куркулдай орын берішкен. Клеопатраны эки жылдан бері бир да жан көргөнү келген жоқ. ата энеси карапайым адамдар имиш Ханзада сүйүп калган кызынын өлі тирүүсү бары жогу аларга ушу кезге дейре дар күмөн табышмак бирок бу кызды атайы көргөнү дайыма шляпачан киши келип кетер эле ал аны алыстан гана байкап көбүн эсе баш доктурунун бөлмөсүнө чакыртып алып ага суроолорду бертитип өзү талкан жутуп алгандай бурчтагы креслода астыртан көз салып турар эле ал кишинин кимдигин каерде иштерин деги ал эне деген сырдуу адам экендигине ар уақ клеопатра таң калчу бирок ал кептин аягында жапон ырын жатка айтып бер деп талап кылар эле клеопатра бул суроону күтүп жаткандай ырды окуп кирчү о как светла светла о как светла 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 о как светла светла о как светла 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 луна Қызырды ырды ушунчалык назик ушунчалык кусалык баео сезим менен окуй тұрған. Емі берек экөөнүн таржымалы бір қызық, биринин аты чыңгыз хан экинчисиники искендер дулкарнайн экөө бу куркулдай уясына қачан түшкөнү белгісіз. қызығы ақырқы үчөөнүн Клеопатраның, чыңгыз хандын искендер зулкарнайндын қанадағы диагнозы жылаан чаккандан кийин деп башталар эле Жылан чаққандан кейін. куу талаада саратандын аптабында бу жетөө түн жамынып жиндиканадан качып чыгып узун сапар жолго түшкөн эми буларды алыста қалған жиндилер өлкөсү менен бир канча аралык бөлүп турат барар жери алыскы ыйык жер жетөө император чыңгыз хан козучак искендер зулкарнайн клеопатра лир таис афинская кыскасы бул ысымдар булардын қанадағы тергеме аттары булар жетөө алдыда император колуна таяк алып кээде ага оордугун салып илкий басып ичинен түнт күңгүрөнүп келатты қанадан качып чыгып ыйык жерге зыярат этип жараткандан кечирим сурап ырайым тилеп адамдык күнөөлөрүнөн арылсақ деген ой бұларды бириктирди узун жол чубалып артта эчен эчен даван су, қақыраған тала, көк жашыл өрөөн адырлар жалпак тоолор қалды. Жолға тар ечен келіп, жол катар эчен кыйынчылык келип жол азабын тартышса да барар жердің машақатына кайыл болып келатышты узун жолдо ач тогуна карабай келаткан бұлардың барар жери ушу императордун айтымында ыйык жер а ептеп эптеп жетип алышса баары текши күнөөлөрүнөн арылып жашоонун жан жыргалын көрүшүп алыста калган жиндилер өлкөсүнөн биротоло кутуларын эстей калышса чарчаганына да шүгүр келтирип кайрадан тириле түшкөндөй болот кабагы түнт императордың, қылыч менен қиырды қаратқан чыңгыз азияны бұт алдына чөгөргөн искендер зулкарнайдын эркектаналирдин Аялдың канчыгы таис Афинскаяның, келишимдүү клеопатраның ысмы менен аталып қалған, Бұлардың өз аты бар екенін естерінен үндер чыкканына төтө жыл өтті. жиндилер өлкөсүндө өздөрүнүн чыныгы атын калтырып Андағы Жінді башчысынын койгон аты менен өздөрүнүн ысмын эстей албай ыйык жерге баратты бир гана али балакай козучактын ысмы өзүнүкү болсо керек деп болжоого болор эле жолбашчы император ыйык жерге эгерим барып көрбөгөн болсо да күн жүрүшү менен жол улап аларга баш көз болуп алған. Алысқы жолго чыдамы жок клеопатраны жол катар козучак колдон ала жетелеп анын көлөкөсүндөй басса басып турса туруп келатты Бүгін таңға жуук алар улуу чөлгө кумдар мекенине келди императордун жамбашына тагылган пластик бөтөлкөдөгү суу күн аркан бою көтөрүлгөнгө жетпей жылымық тартып қалғанын, ал суға оозун чайкаганда сезди эң машакаттуу жол ушу улуу кумдар арасынан өтөт да бу учу кыйры жок чөлдөн соң көк тулаң жайнаған өрөөн башталат андан ары ыйык жерге кол сумса эле жүдөй аралык калат муну император тек қана өзүнүн чийки баамында ушинтип ойлойт бирок а деле бу кумдуу чөлдүн ары жагында эмне бар экендигин алдыда аларды эмне күтүп жатқандығын өзі да жөндөп билбей турду бирок бул бі туюк оюн беркилер билбейт аптаптуу ысык күндө шиленген кум бутту куйкалап жылаңайлак басуу ого эле кыйынга турат алар чөлдүн башына келгенде калың сөксөөлдөрдүн көлөкөсүндө жаныктап салкынга бир аз болсо да баш урайлык деп жатып калат күндүн ысыгына чубалган жетөөнөн бир топ артта калган таис афинскаянын мээси кайнап чыктыбы артындагы илген куржунун ыргытып куйрук белин жаап турган юбкасын өйдө көтөрүп Ол олдоксон қылдап кірді. ой көтігей, біз каерге келдік! — деді таиса афинская юбкасын өйді көтеріп май куйругун желменен желпеп. «Чықпаған жермен жеримен тер Бұйыр қайыр, буер каер ба? гобби чөлүбү же синай тоосубу ба? же каракумбу каердеги таиса финскаянын эбактан бері жуылбаған чачтарын май басып жанына адам чыдап тура албаган жит келет бул аял өзүнүн айтымында философ болгон имиш а чет тилде түш жоручу экен кийин эсе жин оорусуна учурап мээсинен зака кетип көчө таптап чыгып калат ал эми байыркы аягы ойсеке таис афинскаянын аты бул аялга кантип жармашып калганынын да жөөсү бар бул аягы суюкту бир үйлүү жайлуу адам акылынан таңгыча сүйүп калат сүйгөндө да жанда жок сүйгөн дешет ошо эркек бул катындын мени чындап сүйсөң үйүңдү өрттө деген бир сөзү менен үйүн өрттөп салган деген кеп бар бу айың кеп шаарга жайылып эл оозунда уу дуу таркайт байыркы искендер зулкарнайндын оң колу кан досу пталами да кадимки атагы чыккан ойношу таис афинскаянын бир сөзү деп дээрлик бир шаарды өрттөп күлгө айлантат бул шаар тарыхта бир сойкунун сөзү менен түбү орду жок өрттөнүп тыйпыл тукум курут болгон шаар катары калып калды ошондонбу философ аялды да таис афинская деп коюшкан анын калган жагдайы таржымалы эч кимге белгисиз жиндиканага түшкөнүнө үч жылга чамалаш мезгил өттү кирди чыкты акылы бар эл дүрбөсө бу да дүрбөп бу ээрчип қанадан качып чыккан Таис афинская жоон тамырына сайылған ийнеден кийин эс учун жоготуп көз алдына коюу тума арықтады. ал кудум эле тыбыттай жеңил абада калкып уюлгуп жатты тыбыттай жеңил абада ага карай жылыт бараткан абалды туйды. бирок басқан қадамы, салған арымы арыбай тек қана ордынан жылбай жатқандай, ошо қойу тумандын ары жағындағы бозымық жатқан жатқан окуяларды даанараак көрсім дейт аны көріні жандал басқылат, ошол тумандын ары тарабында жүрген адамдардың қараанына кошулсам дейт алардан ыра қалып, алардан қол үзіп калса эле ушул тұман туман менен туман болуп белгисиздикке сиңип кеткенде. анын аракети да ошол коркунуч туюмдун Бозала жұлмаланған жулмаланган туман арасында жалгыз қалып қалбаса, ал абалга зиркирейт Оқчу эле жерде жүрүшкөн адамдардын арасына кирип кетсем дейт ошол калың туман арасында эп ичке ачуу жарыкты көрдү жарык аны менен сүйлөштү ал жарыктын үнүн дароо тааныды жарыкка үн бүтсө ал ушундай гана азыр анын келіп келип жаткан үн андан сурады өлүмгө даярсыңбы мен өлүмгө даяр эмесмин мен жашағым келет деп жарыкка жооп берді. жарык айтты өткөн күндөрүңдүн кайсы бирин мага айтып даярсың ба? ал кайсы бирин айтып берсем экен деп мұқақтана түшті. окуялар көздөн аңтарылып өтөт буйдалактап анын бирин кармай албай убара жарык кайрадан үн таштайт айтып берер деле өмүр үзүмүң жок ко сенин эстечи дейт ал кайрадан эстейт да көздөн учкан окуяларды айткысы келет ошол окуялардын арасында өзү далбалактап жүрөт эмнени айтса тигини айтсабы же муну айтсабы дейт да өзүнө суроолу кадалат анын айтып берүүгө жарытарлык эчтекеси жоктой жарык андан үмүтүн үзгөндөй болду анан ал сендеги китеп окуган жансыңбы деди менби суроону өзүнө узатты мен окубаган китеп калган эмес акыркы жолу кай китепти окудуң деди жарык акыркы жолубу азыр таптақыр эле эстей албай турам эмне жөнүндө эле ошо китеп тү атың өч тилиме жабышып турат аны да бир жазуучу төрө үйүмө таштап кеткен ал китептин атын ыйык деген ыйык китеп деген Esimde de. O çaytkan. Bu kitapta kim de kim okuturkan bolsa cindi kanaka Ömür boyu cindi kanadan çıkmayı çirvelet diken. Ben anı kaydan bileyim. Giyin görsem al aldı vaptır. Çin ile ayık gittim öket Bu caz menen piva kanadan yolukkan. Gözüme cılı uçurup emine gelir. Mene cıldızı tartıp duru aldı. Canına varsam kolunda kuruş kesim maka Hiç dedi. Akırkı tıynıma aldım. Ten bölüş ölüm. деди ага чейин эле ала күй болуп алганыманбы бу киши экөөбүздүн аралыгыбыз бат эле жакындай түштү бир ууртап ичип салдым пивону жакшы бекен деди ал жерге кирсин эски пиво экен дедим да беркиге суроо салдым сага жактыбы ал жооп берди мага баары бир эптеп пиво атып болсо болду кап дагы бир куручка болгондо маза кылмак элек сенде тыйын барбы бар болсо бирден албайлыбы дагы менин жанымда бир сомдук сөлкөбай бар эле кечэкү жүз сомдон ушу калды муну да экөөбүз чогуу болгон кечэи киши таштап кеткен бир түнгө жүз сом деп азыраак баалап койбодумбу ба өзүмдү анан калса андагы мурдагы күнү эч кимди таппай калган жайым өзүмдү арзан баалап жибергенмин кантсе да бир түндө жүз сом таап алуу да оңой эмес эми карабайсыңбы ошондон бир сомдук сөлкөбай калыптыр пиво алсам экөөбүзгө эмне ооз чайканга да болбос беркиге жалганды ышкыртып салдым бир тыйын болсо кара башымды жейин деп карганып да жибердим бейтааныш кишинин чекеси тырыша түштү пулуң жок болсо эмне келдиң жаныма сетирейип пэнеңди өзүм араң тургандакайдан келе калдың эле сен жогол деди ал ачууга алдырып столдун үстүнө бир сомдук сөлкөбайымды бир чаптым мына жарым кружка пивоңдун акысы ал бир сомго пиво ичесиңби уу ичесиңби ал ал о жана эле ушинтпейсиңби бир сомго экөөнү алабыз макулбу ал бошой калган кружкани колунан мық кармап чыйт түкүрө суроолу бакшыйды э катын сенин күйөң барбы Күйөң? бул суроо күлкүмдү келтирди кайдагы күйө! деп қатқырып күлүп жибердим мени туурап ал да күлүп жиберди көзүмө жылуу учураган эркектин баары менин күйөөм билдиңби баары бейтааныш күлкүсүн жыйып минтти мага мен көзүңө жылуу учурайынбы ыя карап койчу мага деле о энеңди деп ал бакбак күлүп ашата сөгүнүп алды сени кара али да сулуу көрүнөсүң жылуулугуң кете элек окшойт а бүгүн бирге бололу макулбу деди ал акшыя карап а эртеңчи эртең да болобузбу бі? мен бир кармаган эркекти колумдан чыгарбайм эсиңде болсун бирок бир нерсе эсиңден чыкпасын мен сага окшогон чөнтөгү жука менен мамиле кылбайм бир түнгө канча бересиң жүз бересиңби ыя бейтааныштын кашы үрпөй кетти жүз сом берип сени менен болгончо билесиңби бі? үч бөтөлкө адамдағы дагы бер жыргаймын сендей аялдын далайын татканбыз баарыңар бирсиңер оозундагы шилекейин жерге түкүрдү да уяттуу сөз менен аш атып салды көп өтпөй эки көзүн седептей жалтыратып эки кружка пивону келди да өзүнүн жанынан акча корогонсуп тарс эттире стол үстүнө койду ич өлбөгөн жанга бу дүйнө ушунусу менен кызык мен күлүп жибердим копол күлүп жибердим ичимден бирөө кытыгылап жаткандай сезилди барган сайын Бұл киши жағып жағып баратты оозунан шыққан сөздің экөөнүн бирөө ашатмай сөздер. анан қалса бұл сөздөргө бышык болып болып калганым качан эркектердин ушундай ала барбанын оғызы бар иттерин жактырам маданияттуусун көрген біз. Бір түн сені менен болот да мені менен болғаңды ешкімге айтпа Төгі айтпа деп жалынып жалбарат кимге айтып кимге мақтандым дейм да сақсынып қана турушат мобу аламарманга баары бир го сөгүнгөндөн башканы билбейт эки кружкени столго тийгизбей ичип жибердик эмне де дейсиң айт деди күркүрөп Чоғы бололубу бүгүн бар эртең жокмун айтып кал айтарыңды мага окшогон киши көрүнгөн аялга түш келе арманың ичиңде калбасын карс күлүп жиберди да уяттуу сөз менен алды сен өзүң кімсің анча өзіңді өзүңдү көтөрө чапкыдай дедим мен ушу сөзүн жактыра бербе. менби деди ал мен деген жазуучумун жазуучу бул сөздү угарым менен күлүп жибердим күлгөнүмдүн себеби бар эле ушуга окшогондун баары жазуучумун десе өлгөн экенбиз эркектей эле эркек экенсиң үнүң гана өзүңө жарашпай турат билесиңби эркек үндүү катындын уяты жок катын үндүү эркектин кубаты жок деп шаң эте каткырып ийдим Чынын деле анын үнү катындыкындай эле өзү жазуучуга деле окшобойт тазбаш жазуучулар ушундай болсо өлгөн экенбиз жазуучуга куруп калган экенбиз күлкүмү тыйып олуттуу боло калдым кайсы китепти жаздың китебиң барбы мүмкүн мен да окуп калармын деп сурадым менби деди ал мен ыйык китепти жазганмын ыйык китепти таң калдым мен кайсы ыйык китепти аптырмын деп чын ниетимден айттым а китепти адамдар койнуна катып жүрүп окушат бирөө жарым көрүп калса болду түрмө же қана. үстүң дубал астың дубал төгөрөктүн баары дубал темир эшик сөөгүң соо чыкпайт мени кандайдыр калтырак басты китебиңди эмне тууралуу жаздың эле соо китеп эмес ко анын бир балеси болсо керек китеп болгондо да ал кандай китеп дейсиң башында беш сөзү асмандан түшкөн өзі жазылып түшкен. Қалғанын мен уладым ушу китеп қана адамды аман алып қалады. дүйнені аман алып калат анда аман қалудың формуласы бар ошоны елге жеткіру керек жеткирбей калсак көрөр күнүбүз ақыр заман аны түшүндүрөм деп қаяқағана барбадым ешкім түшінбеді. түшүнбөдү түгіл мені мени қанаға жаткырып қойды чыргагандан жүрөт дейсиңби бу ерде ишенбесең мына жиндикананын киімі Орысша айтқанда, мир это большой сумасшедший дом мы все пациенты нас кормят пилюлями поят микстурами а в случае непослушания бьют Во!» – деди баш бармагын серпіп. серпип бе?» ал сыртқы костюмунун ішіндегі жол жол көйнікті көрсөтті. кимде бұл өнін жандырмағын, жандырмагын эмне чечсе жиндиге айланып кетет себеби ошо жандырмактын жашоонун сырын түшүнбөгөн түшүнүүнү каалабагандар жинди кейпин кийүүгө түртөт акылы кемдер эч качан жинди боло албайт алар алдаганды гана билет андан башкага акылы жетпейт ты знаешь для каждого человека предусмотрен его личный конец света так что в одном месте убудет в другом прибудет но финала не будет жизнь то та вот такая зараза деді ал өдіні эби жарашпаған жарашпаган катындыкындай үнү менен орусчалап ракетанын атасы сиялковский дағы псих болған, нақа псих болған. баш бармағын мейесін чукугандай жаңсады он шитал қайрадан сөзін орыс жаулады. что когда человек умирает его атомы рассеивается по вселенной. Потом попадает в другое существо, и начинается вторая жизнь – деген. Если умершее существо – счастливый болсо, анда значит атомы – счастливые, а жизнь нового существа будет счастливой – деген. Если атомы несчастные, анда наоборот – Задача человечества – дегенат. уничтожит всю несчастную жизнь на земле деген бі? сиялковский ошо несчастныйларды жоқ кылыш керек деп айткан кимди бі? жарым жан мұнжуларды, ақылы жоқ төп дөөпөрөстөрдү анан жапайы айбандарды Мұны ким айтан? псих же Мұнасаға мына сага ракетанын атасы алты баласынан экөө өзүн өзү асып өлтүргөн вот ушундай Білсең, Емі бұл психопат менің мобу ұйық оқығанда аға аға бар эле ал ракета менен асман демес, адамды чыкыйга мээлеп атпайбы так мээсине атпайбы сен эмне толстойду өлөр алдында жин шайтан талаага кетті кетти бі? жа жақ. ал ошо өлер күнүнүн алдында ғана менің формуламды чечкен Жандырмағын чечкен ал түпкүрү жоқ жалған сырын Асмандағы жаратқаным анын жүрегін өзіменен қоша алып кеткен өзгөші ақылес өлімін жаратқаным жаратканым каалабайт ақылес акыл эс экинчи қайра кайра жашоого укуг алган ақылес дүйнөдө ақта, қарада бар өр. Мұндай адамдардың жаны жаратқанға керек эмес Адамдардың жаны өлбейт. алар қайрадан екінші өмірді жашайт пифагор өлгөндөн кийин туп тұра 216 жыл өткөндөн кийин кайра тирилип жүрбөйбү ага кудайлар көзү жумулуп баратканда айткан өлбөстүктөн башка барды каалаганыңды сура бирок өлбөстүктү суранба дешкен анда ал көзүмдүн тирүүсүндө да көзүм жокто да жанымды акыл эс баамдан ажыратпагыла деген кан ақшап. акыры ал айткандай болду ал өлсө да жаны канча да, өзі да, өзі да, өзі да акыл эс бамдан ажыраган жок анын акыл эси куудум эле барын сақтап келді. Пифагордың келди пифагордун жаны эвафорбго герматимге оошуп кирген герматим өлгөндөн кийин анын жаны балық жыға ал пир аттуу балыкчыга оошот ал түндөсү дамамат пайгамбарлардын түшүн көрчү пир өлгөндөн кийин кайрадан анын жаны айланып келип эле кайра тирилген жарык дүйнөгө келген пифагордун көкүрөгүнөн орун алат эки жүз он алты жылдан кийин пифагор баардык окуяларды шурга тизгендей кадимкидей эс акылында анын баарын ийне жүіне чейин ташка тамга баскандай сактап калат мен деле космикалык аң сезиммин Адамды адамдын жанын түбөлүк кыймылга салган демиургмун менин жүрөгүмдүн тең жарымы асмандан тең жарымы жерден жаралған. ыйык китепдин алгачкы сөзү дагы асмандан түшкөн сөздөр менен башталат мендейлер өлбөйт кайып болып кетеді мен да жақында қайып болып кетем бір ғана кыйнаганы жиндиканадан кантип құтылып чыгам мені асмандан да жерден да көрден да гүлден да таап келип жиндиканага тыгат жиндиканадан кутулбас болдум кутулган күнүмдүн эртеси периштелер асмандан учуп келіп, өздөрү менен кошо алып кетеді Бұл сөздерге біресе ішеніп та біресе бир эсе да тұрдым анан қалса пиво башымды айлантып эсим эңгидеңге экөөбүз жетелешип алып мен, мен үйүмө келдик жолдо катары андан ыйык китебиңди көрсөтүп койчу деп сурай берип тажаттым түк көрсөтпөдү эмне бербейсиң мага десем ал кыска жооп берген күнөөсү көп аял экенсиң Шон үчүн бербейм деген күнөөсү көптөргө бу китептин бир сөз да окулбайт эмне жазылганы китепти ачар замат көзгө илешпей өчүп кетет деген жазуучу экөөбүз таң атканча болдук мен аябай чарчап суу жыгылып уктап калганда ал эперте ыйык китебин үйгө калтырып чыгып кетиптир аны атайлап таштадыбы же унутуп калдыбы билбейм жаткан төшөгүмдүн алдында эле бир бале томпоет оюма бир нерсе түштү бул эмне экен деп коюп жата бердим чынын айтсам алдымда жатканды алуудан эриктим анын үстүнө түнү чырым эте албадым анан калса алдында калган дүйнө меники да дедим уктай турайын анан алармын деп көпкө жаттып. же жыргап уктай албай же ордунан туруп кете албадым саат бир убак болгонун да билбейм жата берипмин чарчапмын чарчабасам шыбеле туруп кетпей менде жан жокпу ушу күнгө келип кудай акы мындай эркекти көргөн эмесмин таптакыр көргөн эмесмин уйку бербеди таптакыр бербеди ал дагы мага эки үч ирет айтып жиберген сендей аялды көрбөгөнмүн деп канча эркек менен болдум эч кимиси мынтип айткан эмес эч кимиси будан ушундай сөз чыкты бир чети мендей аял көрбөгөнүнө мен чындап эле ургаачылык сезимге алдырып сүйүндүм мен, мен деле аз болсо да адамга бактылуу мүнөттү тартуу кылат турбаймбы деп боолгоп кеткем бу өмүрдө бир адамга ошо бакыт деген балени бергениме сүйүндүм бакыт деген дүйнө да эмес кийим да эмес тирүүлүк да эмес колтукташып эзиле кучакташып көөл шалт түшө деп жатуу окшойт дедим чын эле ушинтип ойлогомун күн бир оқын болсо да камырабай жата бердим тим эле ошол мүнөттө мен биринчи жолу жашоонун момпосуйун оозума салып ширин ширин соруп эми мен өмүр бою турбайм деп өзүмө сөз айттым сөз айтканым ырас турсам эле ушундай таттуу ирмемди таптакыр эле жоготуп жиберчүдөй сездим өзүмдү уйкусунун ортосунда жазуучу айтқан ыйык китепти алдымда басып жата берипмин жата берипмин кызык көзүмдү жумсам эле анын сөздөрү кулагымдын алдында кайталанат түнкү сөздөрүн эстейм ал кайрадан шыбырап кирет өрттөдүң Өрттөдің, өрттөдің мени мынчалык мени эч ким күйгүзүп көргөн а сен өрттөдүң дейт колдору дале жумшак көкүрөгүмдү мыжыга кармап алкымымдагы аба жутулбай кулак құлағасынан чыккан сөздер маға өмір ұғылбаған ешітілбеген сөздерді ширин чыкты сөздүн ширинин ошында сездим сөзгө елірдім. ал айтқан, сұлулық деген эмне деп мен болсо жаман ойымда, әрден кенім башын айтып сұлулық кандай түшінсем, ошондой айттым алчы Сулулық деген мына деді. үстүбүздөгү төшөктү айры тартып денеме қарады. Çin ele adır meni tip türü jep jüer jüdöi denemi qarad. Halgan emes jarıqtı jandırıp, "Mına" dep töşöktü üstüme öydö tarta bererdi. Qolumdan şa bele julup aldı. Uyalıp kettim. Ödümdün oşu turuşuman uyaldım. Hal bolsa butumdan qarmap, aqırın jumuru baltırlarında jumşaq sıypalay başladı. Butum elemez, jıp jılan aç bolgon denem mağa sup sulu göründü. Sululuk meni menen jürgöndöi sezdim özümdü. Mına рембранттын тартылбай калган сүрөтү деп мени көрсөттү айткандай эле тазбаш жазуучу мени кимдир бирөөгө окшотуп бирок анын ким экендигин көпкө эстей албай койду да ақыры таптыбы қуанғаннан алакан чаап жиберди таптым билесиңби сен кимге окшошсуң сен деген таиса афинскаяга окшошсуң билесиңби ал ким болгон искендер зулкарнайндын ойношу кийин эсе мисир пашасынын аялы болгон деді. бир эле убакта искендердин ойношу мисер пашасынын аялы болгонбу Қызық, мен деле мындай бакыттан кыя дедім. элем дедим аялдан амал качып кутулбас алеонора аквитанская деген айым керек болса, бир эле екі эки аялы болгон англия королунун дагы француз королунун дагы деди билерман жазуучу мен сендей аялды көргөн эмесмин деп кумарланды магане мындай эркектин далайын көрбөдүмбү мен ойлочумун эркектин мен сезчү кызыгы жок деп бу эркек мага кызык көрүндү кызык көрүндү ошентип жата бердим жата бердим бир маалда эшик тарсылдап калды кимдир бирөө эшикти катуу какты мен болду болбоду бу жазуучу дедим эшиктин кагылганын угуп чын айтсам сүйүнүп кеттим эркектер мени бир күндүк эле көрчү бу кежерде кайрылып келүүгө мажбур кылдымбы дене да эле бар экен деп ойлоп кетем эшик такылдай берди бул жанагы каадаланбай кирбейби дейм ичимден туруп баргым келди кирсе эле төшөгүмө али сууй элек төшөгүмө сүйрөп кирем дейм да бирок аял башым менен анткеним өзүмдү паска урганым деп эч нерсе сезбегендей жата бердим түнкүсүн анын кумарын ырбаткан батырларымды төшөктөн чыгарып билмексен болуп жата бердим алдымда баягы томпойгон нерсе жатат аны белим менен сездим ордуман козголуп китепти алып коюуга ниетим чаппады эшик ачылып эки киши кирип келди экөө тең бири бирине куюп койгондой окшош кийинген болгону бирөө узун экинчиси кодо колдорунда кара колгап көзүндө кара көз айнек мен коркуп кеттим төшөктү өзүмө тартып жыйрыла түштүм кимдер булар ушул ой корккон оюмду козгоду э катын деди узун бойлысы. «Саға кім келди бүгүн биринчиден менин атым қатын емес, экинчиден мени таис афинская дешет аферистка кулагы кыңыр уккан кодо тилин туурасынан чайнап так сүйлөбөйт кулакты жууш керек мохочу аферистка эмес афинская тигини тигини ал эле бул эле өрүк мылжың этти быштактай сары корто Afinska ayağmış. Handan göre açı. Kodo dağı erbeğinde Kim geldi? Ayalga kim gelme gele? Dedim türülüp çatkan töşökü denemdi gata. Bir o? Bir o'n kim? İt bir kuş bu, kişi mi? Boyu pas, jağım sözüm benen çipil dava Kim gelseyle tal tayıp jata veresin bi? Ilgaş degen bol oğuz sen de. Ilgasan, ilga da bari bir. Açum gele tüştü menin de. Erkek. Еркектің бары бер, ке сен деле эмне турасың кертекей Бұл қызматта, деді узун бойлысы, бош әмес. ай аңдан көрі айтшы, деді қода сұролу. Саға шектүү эркек келген қойнында қатқан бір бирдемкеси бар эмнеси деп таң қала сұрадым мен бұ. Саға арағылы керек керекпи деп ұзыны қорс жооп берді, үйдү жатып арак арактан башканы ойлойсуңбу ойлойм дедим мен керкакшык аралаш жакшы эркекти тим эле келишкенин экөөңө окшогондон кудай сактасын бас жагыңды биз кызматтабыз менин үйүмдө силер кылчу кызмат жок чыккыла чыгып кеткиле дедим ачуулана зордуктап жатат деп бакырамын чыгып кеткиле э катын көп өйдө сүйлөй билдиңби бі? Деменді басып көчүңдү кысып так суроого так жооп берген биз кызмат боюнча келдик кызмат мезгилинде сеники эмне бунуку турбайт деди узун бойлуу сөздү кесе айтып бул кызматта ишенбесең көр муну деп кызыл документин көрсөттү андан көрө айткын бүгін ким менен жаттың ким экен а ким менен эле ким менен жатам ким менен жатпайм аны билдиңерби айтайынбы кім менен жатты. а айт деп кө жарыша үн катты Бірақ, испан королу менен жатқан жоқсың да ә? деп кер қақшы құзатты. э айт силериз деген шпион менен бір демкесі бар екен. койнуңа үй пүйің менен жардырып жіберем мен деген керек болса, нью йорктағы үч мұнараны жаргамын деп қорқытқаннан аны кучагыма кысып коюндашып мойындашып жатып алдым ыпысык экен байқұш. африкадан келген ишпион болса керек кыязы эй ә, сен сөздү башкага бурбай айт деп демитти узун бойлысы. койнунда китеби жок бекен китеби китепти көп окугандарды жаман көрөм Сөзімді гер какшыга айттым жаным кашаганда Бір жолы китепти тытып окуган белимдүү эркек менен жатып калсам таң атканга чейин мээми чаккан эмне дейт дебейсиңерби кызыгы арткан кодо баш ийкеди эмне дейт я нуждаюсь в уединении дейт мен жиним келип акыры мынтип айткам сен эркексиңби бі? мага билимиң керек эмес деген ошондон бери окумалды жаныма жолотпойм билдиңерби сөзгө жооп берчи бүгүнкү эркектин китеби жок беле китеп көрө албадыңбы андан такый сурады кодосу жок энеси кандай туса ошондой жаралган эркек экен эсиңде болсун деди узун бойлуу эскертип коеюн ыйык китеп жоголду аны бир жинди уурдап элге берем деп жатыптыр эгер көріп калчу болсоң дайынын бізге бат жеткир уктуңбу жарайт деп кудум какайган жоокердей ордуман тура калдым өзүмдү карасам дырдай жылаңач экенмин омэй бу аве мария го фигурасын кара кодо кер какшык узатты элире тиктеп ким элең сен таиса фриска белең мурдун чүйрүп олдоксон күлі ийди қоды. вот это баба менин женім шакарда кайнап кетти да буларга көргүлүктү көргөзбөсөм болбой калды дедіп. май куйрукту экөө тарапка буруп Оппа! Оппа! америка европа деп май куйругумду чай қаптырып, чар сеті чаап койдум чыккыла кеткиле ау мени зордуктап атат деп бакыра баштадым е өнөрдүн баары сенде турбайбы муну қой бұл бу шизанутый дағы бір баленин үстінен чыгып жүрбөсүн узун бойлы эшик тарапка басты Қодо да аны ээрчип баратып жалт бұрылды да ілтін -ілтін қарап, пес карап ая деп жерге түкүрүндү эшикти жаап шығып бараткан қодо уксун дегенчелик артынан кыйкырдым у меня нет совести у меня есть только нервы вон отсюда деп ызырындым екеуі бір малда көзден кайым болды эшиктен чыктыбы тешиктен чыктыбы жер жуткандай жоголду ордумдан козголоюн деген ниетим жок мынчалык чарчаган эмесмин белиме алдыда жаткан неме өтүп кетти ары оодарылып колумду төшөктүн алдына жиберсем колума бир нерсе урунду ал китеп эле сыртында ыйык китеп деген жазуусу бар ыйык китебин унутуп кеткен турбайбы дедим жаман оюмда китепти алдым да бетин ачтым китептин бир тамгасы да окулган жок кайра ачайын дегенде көз алдымда аял пайда болды. кайдан пайда болгонуна таптакыр эле түшүнбөдүм көзүмө көрінді деп да кеттім. ачтым жумдум баяғы элестер ордунда каткан бойдон турат бу аялды да мен мурда көргөм бир жерден көргөнсүдүм азыр эч нерсе эсиме түшпөй чындыгы коркуп кеттим муну ким чакырды дейм башкасы башка аялды жазбай тааныдым Бұл үчүнчү күйөөмдүн аялы Чазбай тааныдым Танығанын тааныдым да бирок коркуп кеттим бунун өлгөнү качан ал өлсе да мени дайыма артымдан түшкөндөй аңдып жүрөт күндүзү көчөдөн көрөм түндөсү түшүмө кирет кийгени Ақ көйнөк ак сурптан бу аялдан таптакыр эле кутулчудай эмесмин өлсө да кызганып жүрөбү менден күйөөсүн күн көрөм түн көрөм болду да качанга чейин эле сары изиме түшөт Рас, мен анын күйөөсүнөн никесиз чыкканмын эң оболу мен аны кызганып жүрдүм үйүндөгү сүрөттү да жок кылдырган менмин аялмын да аялдын кызганбаганы ургачы табиятына туура келеби өзү кызгандым ал эмес ымыркайынан деле кызганганмын бир жума дебей күйөөмө айткамын же мени де же баланы де балаңды көрсөм эле катының өлбөгөндөй эртең эле тирилип сезілетмаға. сезилет мага анда ал айткан кайда бара аялымдан қалған бала да кайда жоготом деп баланы кучактап алып буркурап ыйлаган чын эле турмуштан жолу болбогон тайкы тагдырына ушу эле бала ушу эле ымыркай жолто болгондой ыйлаган мен деле үйдөгү суздуктун чыгышына да ушул бала себепкер дегем экөөбүз тең айттык жоготолу деп бирок кантип кимге беребиз кимге кармата салабыз ушу кыйнады баарынан дүйнөнүн эң машакат суроосундай көрүндү анан калса бул бала түнү тынч уйку берсечи кирпи кирмеле кеткенде эле чаңырып ыйлай баштайт күйөөм менен жыргап жаткан күнүм болбоду береги бөлмөгө кирип алып эзилеше баштаганыбызда жаш шабагардын үнү улуган карышкырыкындай чыгат да турат мен да жададым ал да жадады жоготолу дедик экөөбүз тең кимибиз жоготобуз дедим мен сен жогот деди ал өз балама колум барбайт хан деп жоготом де ал, ал ыяралар. Ахыры мен bu баланы жоготомак болдым. Күйёми ага гөл барчуда эмес. Анын üstүнө ошо түнө аялы түшүндө көрүптүр. Аялы ага айткан эmiş. Баламды ный басылбады. Гүн сайын анныын жер алып келет кулагыма деп. Ал аялын көрөрүн көрүп алып, түн бою шибыртеткен дабыштан коркуп, мына азыр эле аялы эшикти ачып үйгө кирип келчүдөй, түн tüm коркуп уктабай чыкты. ошондон көп өтпөй уулунун кулак алдына маркум аялыныкындай тырнак басым чыгыптыр. көрсө ошо түшүндөбү өңүндөбү аялы баланы бооруна бекем кысып эмизип аткан экен аны күйөсү көрө коюп коркуп кеткен көзүн ачса эле аялы акырын гана кыңылдап адатынча балага мээр салып эмчеги ийип билинер билинбес шыбыранып жаткан тура ошондо билгени жадесе көргөнү анык аял баланы үн чыгара кулак алдынан чоп эттире өөп төшөккө жаткызган кыйлага дейре көз албай баласын қарап тұрған. күйөөсү да оозунун желин чыгарбай коркуп жаткан жүрөгү дүк дүк согуп аялы байқап калат экен дегенсип демин эмес керпигин ирмөөдөн өлгүдөй коркту аял баланы төшөккө коеру менен эчкирип ыйлап жиберген катуу ыйлаган баланын ыйын укса салып атасы баягы коркунучтууюмдан арыла албай диркиреп турду менин кулагыма бу баланын үнү ачуу угулчу аябай ачуу угулчу жиним келип минткемин жаагың кайрылгыр эй жаагың кайрылгыр кайсы күнү жаралдың эле ушу сен деп тилденгемин тилдебе баланы деп баласына береги күйөн болушкан азыр эле апасы түшүмө кириптир ушу ерде эле жүргөн экен өз көзүм менен көрдүм деди менин жиним келди көргөн түшүң менен жерге кир жерге кир деп чыдам кетти жогот балаңды жоготпосоң бу үйдөн мен жоголом дедим экөөбүз баланы жоготмок болдук исанын туулган күнү жакындап кыш оор түшкөн түн ортосу экөөбүз уурданып чыгып айылдан эки чакырым алыстыктагы темир жолго бардык баласын жок кылууга таптакыр каршы чыгып сенден кечсем да баламан кечпейм деп жүргөн күйөөмдүн түшүнө үч жолоочу кириптир алар ага келип биз жараткандын айтканын аткарганы келдик дептир күйөөмө бужолоочулар айтыптыр сен кудайды сүйөсүңбү деп күйөөм токтолбой туруп сүйөм деп жооп бериптир анда жалгыз уулуңду алда ыйык тоого барып менин урматыма курмандыкка чал дептир ал жалгыз уулун өлүмгө кыя өтө кыйналат анткени кара чечекей баласын ал жанда жок сүйчү анан калса раматылык аялынан калган жалгыз уулу күйөөм бу тууралуу периштелердин айтканын аткарууга келген жолоочуларга айтат айтат да бирок өзүнүн жаратканга болгон сүйүүсү чексиз экенин билдирип ага каршы чыга албай акыры макул болот ал таң заары менен периштелер жолоочулар аркылуу айткан ыйык тоого барат да уулун көтөрүп алып ошо тоонун башына чыгат бул тоодон алаканга салынгандай бүт өрөөн көрүнөт ал тоонун башына келгенде баласын бетінен ушунчалык жакшы көрүү менен өбөт да баланын бытыйган колдорун буттарын байлап курмандыкка эми эле чалайын деп бычакты колуна алганда баягы жолоочулар кайдан жайдан пайда болот да күйөөмдүн бычак кармаган колун кармап калышат сен балаңа бычакты көтөрбө аны курмандыкка чалба биз эми сенин жараткандан коркоруңду билдик анын айтканын эки кылган жоксуң демек сен жаратканды сүйөсүң жалгыз уулуңдун өмүрүн да жаратканга болгон сүйүүңдөн жогору койдуң биз жаратканга болгон сүйүүңдү сынайлы дегенбиз деп жолоочулар кандай келсе ошондой айланага сиңип жоголот күйөөм түшүндө баласын сыга кучактап өөп жыттагылап төбөсү көккө жетип кубанат бу жолу да түштөгүдөй жараткандын сыноосу кайрадан башында турабы деп акыры баласын чындап эле көздөн жоготууга макул болгон Мақыл болғаны, жаратқан аны чындап сүйсе бұл сапарда баланы түшіндемес, өңінді үн сақтап қалат. Жаратқан сақтап қалған балаға, мені ештеке эчтеке айталбайт деп екен екен Біз биз көбіз түн жамынып темір жол өткен өткөн токойдун четине келдік. ушул малда товардык поездің өтмек. бала қату ыйлады гүйем рельске баланы қойды да қайрадан еле ыйлап қолына ша баланы өлүмгө кыйганга чыдамы жетпей кетті. те алыстан жарық соймоңдотуп поездин келаткан дабышы угула баштады жер солкулдатып шарак шарақ деген үнүнүн айбаты күч поезддин аралыгы барган сайын жақын келе берди поездин бакырган үнү жер жақындай жакындай берди өз баланы талаштық. акыры анын колунан жулуп алып ымыркайды рельске жаткырдым да күйөөмдү колунан алып экөөбүз жол четиндеги эңкейишке кошо куладык күйөөм жан далбаска түшүп өйдөлүштөгү темир жолго жеткиси келди бирок кайра кайра ылдыйга кулап түшүп жатты карды мыкчып көзүнөн кан чачырап жини келип ызырынды катуу өкүрүп денесин сүлкүлдөтүп өксүп өксүп ыйлады поездин кутурган ылдамдыгы улам улам балага жакындай берди жакындай берди поезд жарыгы рельстеги баланы даана көзгө сайып көрсөтүп жатты эркек бу кудай ургур тула бойду титиреткен көрүнүштү карап турууга чыдамы жетпей тамыры сыздап колдору менен көздөрүн жапты ылдам учуп келаткан поезд эми баланы былчыта тебелеп кетеринде аз гана убакыт калды күйөөм колдору менен бетин тыткылап көкүрөгүн тырмап кудайдан ырайым сурап жатты жаратканым менин канчалык сени сүйөрүмдү билесиң го кечир кечир мени ушу шумдуктуну кудуретиң жетсе тоқтотып қал, мен сенден суранам тоқтотып қал, тоқтот, деп жан алекет түшүп жатты ал башы мұздақ карга мұна мына адыр кече күнкү түшүндөгүдөй жараткан атайы жиберген периштелер келет деп күтүп турду жараткандан күттү бир окумда поезддин көз уялткан жарыгы рельске түшүп чаңкай жарык жалт дей баланын жанында сурп көйнөкчөн аял пайда болду ал рельс үстінде жатқан баланы колуна алып караңгыны жарып учуп келаткан поездге сол колун көтөрдү токто дегендей ишарат жасады катуу келаткан поезд акырын бышылдап келіп тоқтоды. оор үшкүрүп токтоду аял баланы кучагына бекем кысып темир жолдун чекесине шыққанда поезд кайрадан кыймылга келип ордунан салмактуу козголду экөөбүз көргөн көзүбүзгө өзгірге ишене албай астапыраллабыз зол оозубуздан түшүп сөйлейіп қатып қалдық. пу менің аялым раматылык аялым раматылык аялым тирилип келген тұра. мен аны жазбай таныдым деп күйөөмдүн сүйүнгөнү же күйүнгөнү өйде жақты. Темір жолды қарай жандал басқа түшіп, тырмалаңдап өйдө көтөрүлө албай қиналып жатты поезд өтіп кеткенден кейін жарык қайрадан кайрадан қараңғы түшті. түштү өз бір бірімізді жөлөп темир жолдун шықтық чыктык баягы көзүбүзгө көрүнгөн сурп көйнөкчөн аялдың қараны көрүнбөйт беш алты қадамдан соң гүйем рельстің үстін үстінде жатқан баланы көріп, терісіне батпай сүйүнүп кетті балам қара чечекейим деп жан бастап чурқап келді. Чурқап келді да көрген көзіне ішенбей таштай қатып тұрып қалды. көзі чанағынан шығып тұрып қалды артынан мен да жетіп келдим баланын жылуу оролгон орончусу гана калыптыр бирок баланын өзү жок о жаратканым кечир бул эмне шумдук деген бойдон күйөөм рельстин үстүнө жыгылып башын жерге ургулап оозунан көк түтүнү чыгып көкүрөгүн тытып жатып калды экөөбүз көпкө турдук көзүбүзгө көрүнгөн аялдын карга түшкөн изин издедик эчтеке таппадык таң супа тартып бу тушта жарык жарыла баштады экөөбүз тең таң улап артка кайттык күйөөмдүн ичи өрттөнүп терісіне батпай сыздап жатты арманды сыздап жатты ушул окуядан кийин экөөбүздүн ортобуз сууз тартып кыйлыга дейре бири бирибизди карашпай муздак мамилебиз күндөн күнгө күчөп кетти арадан көп өтпөй күйөөмдүн жүрөгү кармап о дүйнө салды азыр эстесем ошол рельс үстүндө калган баланын орончусунун баш жагында кудум эле ушундай мукабадагы китеп коюлган эле анын сырты күрөң түстө эле Бұл китептин да мукабасы күрөң китептин бетин начары менен түн жамынып жин ойногондой ушул оқуя жадыма түштү ушундай бир көкүрөк тырмалаған ачуу ойлордун туткунунда турганда қайрадан эшиктен баяғы жазуучу сөрөй кирип келді. эшигим кулпул эле го сен кантип ачтың дедим шаша буша сенин эшигиң эмес мага эми дүйнөнүн деп шайдоот жооп берди жазуучу Men andan sen cindi kanadan çıktın mı dedim. Bu düğüne çok cindi kana. Altılerge kana buyursun. Amen bugün kayıp olup getemin dedi Oğuz Toltura caz uçu. Sen ve geldi. Üyümdü tüp götürüp tintip çıktı dedim. Tintigen nemeler be. Bi. Bir o şatıday uzun, bir o surdun urga açısınday be. Dedi cazı uçu. Hiç alardı tengin albay kars gülüp. алар шайтандың короо кызматчылары шайтан дуасындағыларға менің менің оқыл байды. Шон үшін ал ұйық китеп же құру десе сағада да сен деле көчө аялы аяғы сұйық жансың да деп мені күзгүдөн қарағандай айтып салды Сені таис -са афинская дегенімдің себеби ал сага окшогон шуркуялардын кумар ханзадасы. Улу императорлардың ойношу ошонун кумар акысына илгери дээрлик бир шаар түп тамыры менен тукум курут болгон шаар өрттөнүп гүлү асманга сапырылган бир сойкунун айынан дээрлик шаар кырылган мына сага шуркуялардын ханышасынын кылганы сен да ошого окшошсуң бул ыйык китепти ачарың менен сен темир жолго таштап өлтүрмөк болгон ымыркай ымыркайдын апасы жүрөгү кармап калып өлгөн төшөктөш көр пенде көз алдыңа келдиби деп жазуучу мени жекире сүйлөдү ал ал эки сааттын ичинде теңирден тескери өзгөрдү мен аны кайра көргөндө дагы кумар жазышат экенбиз деп сүйүнгөм эми болсо ит азапка салып турат сен менин ыйык китебиме колуңду тийгиздиң макүрөө колуңду тийгиздиң сени каргыш басат мээң чачырап кан тамырың суюлат дүйнөдөгү бүткүл көзү өткөн канчык аялдардын жаны сага оошуп келет анан сен өзүн өзү кармана албаган жин жатын оорусуна чалдыгасың арамдыктын да каргышы бар катындыктын да убалы бар деп жазуучу менин ургаачылык өкүмүмү чыгарган соттой айып турду билесиңби дүйнө эмнеден бузулат жаман жатындан сасыган жатындан жаман бала гана эмес аны менен кошо жамандык да төрөлөт деди түн тойдун учугуна кирип кеткен жазуучу экөөбүздүн ортобузда паска уюган тынчтык орноду ың жыңы билинбеген тынчтыкты менің суроом бузду сен өзің өзүң ба, Пайғамбарсың ба, кимсиң үнүм ачуу чыкты ал ойлы бір чекітке қадалды да тел беріп шыпты тіктеді да терезеге жақын келді. түн ойып тұрған терезеге тігілді. ооз учунан шығырап, бүткіл дээриндеги сезімменен менен бир толқынданып, толкунданып бир эсе какымдын абада калкып жаш баладай тунук жылмайып терең улутунуп түпкүрдөн үшкүрүп менин алдымда жатқан күрөң мукабалуу китебин алып аны аяр көкүрөгүнө басып сөзүн күзгү жалбырактын шыбырындай шамалдын саамайдан сылаганындай булактын шылдырындай сезим менен таңдайын тақылдатып айта баштады сөзүн ақырын-ақырын баштап барган сайын деңиз толкунундай жээкке чабылып катмар катмар болуп урунган толкундай толкундун сүрдүү менен дилдиреп айтып жатты бул сөздерді ал жүрөгүнөн үзүп айтып жаттыбы же айтор айта баштады айтканда да орусча айта баштады на меня навалилась тяжесть тело словно расплюшилось со всех сторон давило меня втянула в темную дыру какого то невидимого угольного мешка. Я услышал лязгание, сливающееся в невыносимый звук. Вдруг тьма стала рассеиваться. Впереди появился свет. Я понял, что лечу по светлому туннелю. Лязг превратился в пение, похожее на всеночную Рахманинова. Я видел себя, распростертого внизу на больничной койке. Надо мною склонился врач и накрыл лицо простыни. Я начал испытывать совершенно необычные ощущения. Я не чувствовал ничего, кроме мира, облегчения и покоя. Я обнаружил, что все мои тревоги исчезли, и подумал про себя, как спокойно, хорошо, и нет никакой боли. Я понимал, что умер, и не жалел, что умер но я просто не мог себе представить, куда мне следует идти. Мои мысли и сознание были такими же, как и при жизни. Я все время думал, куда же мне идти? Что мне делать? Боже мой! Я умер! Я не могу это поверить! Я начал двигаться сквозь темноту в каком-то вытянутом пространстве. Оно было похоже на трубу или что-то подобное. Я не могу этого описать. Все было очень темно. И в этот момент я почувствовал, как я отделился от своего тела, проскользнул между матрасом и поручями с одной стороны кровати. В действительности мне даже показалось, что я прошел сквозь поручни. Вниз, на пол. Затем я стал медленно подниматься вверх. Во время своего движения я видел, как несколько сестер вбежали в комнату. Я переместился за лампу и видел его, врача, сбоку. И очень отчетливо. И там я остановился, паря под самым потолком и глядя вниз. Мне казалось, что я листок бумаги, взлетевший к потолку от чего-то дуновения. Я видел – как меня старались вернуть к жизни. Мое тело было распростерто на кровати, и все стояли вокруг него. Я смотрел, как они массируют мне грудь, труд мои руки и ноги, и думал, почему они так волнуются? Ведь мне сейчас хорошо. Я видел свое тело, все искалеченное среди людей, собравшихся вокруг. Но знаете, абсолютно ничего не испытывал по отношению к нему, словно это был другой человек или предмет. Я знал, что это мое тело, но ничего не чувствовал к нему. В какой-то момент мне стало жалко тебя, и я захотел вернуться. Но передо мною в конце туннеля сиял свет. Там меня встречала давно умершая, очень любимая женщина. Я устремился к ней. Она загадочно улыбнулась, и перед мною в одно мгновение промелькнула вся моя жизнь от рождения до смерти. Я заново пережил все до мельчайших подробностей, плакал над прошлым горем и радовался прошлым радостям. Совсем как в жизни, но как-то по-другому. Женщина сделала жест рукой, чтобы я возвращался обратно. Я понял, что еще не все сделано на земле, и вернулся, открыв глаза, увидел белую простыню. Хотел крикнуть и застонал. Врач с удивлением откинул простыню с моего лица со словами Он жив? Да, этот человек умер, а потом воскрес. Сюднущерне Гергенде Ал. тынымга унчукпай муюп калды сен менден кимсиң деп сурап турасыңбы мен пайгамбар да машайык да эмесмин мен өлүп тирилген адаммын билгиң келсе өлүмдүн эмне экенин сезип ошо өлүмдүн колунан кайра тирилип ыйык китепти алып келгенмин ыйык китеп өлбөстүктүн китеби ошону мен келгем. сөздөрүн мен көчүрүп жазгамын азыр баары чаң тополоң түшүп ушул ыйык китепти издеп жатышат хандар да императорлор да президенттер да королдор да байлар да битирлер да шайтандар да жин перилер да баарынын өлгүсү жок дүйнөнү түп көтөрө башкарсам дейт дүйнөнү ач көздүк башкарып калды адам адамды ач көздүк менен жесем дейт бийликке да байлыкка да кызматка да акчага да катынга да турмушка да өмүргө да бакытка да сүйүүгө да ач көздүк менен жетсем дейт өлүмдөн башкасынын баарына ач көздүк менен жетсем дейт бирок алар ошо ач көздүк менен өлүм эшигинин аңырайып турган босогосуна жакын калганын сезбей калды өлүмдүн улуулугун да сезбей калды кай бирөөлөр өздөрүн пайгамбардан кем көрүшпөй аны да чанып баратат замандын түрү бузулду кудай адамга өмүрдү берген тагдырды берген эмес ар бир адамдын тагдырын жараткан аныктабайт бирок ал өзүнүн сүйүүсүнөн жаралган адамдан ушундай татықсыз тагдырды наадан тагдырды күткөн эмес ал ишеним берген сүйүү берген үміт берген жашоо берген тагдырдын ээси бирөө ал адамдын өзі. мен бүгін кайыпка айланам эфир болып, мейкиндикке сиңип кетем мен дүйнөнүн сырын билдим аны менден башка эч ким билбейт ал менің менин кайра калышым апатқа бар. бар Адам сырын білген адамға жерде жашу құны жоқ. Бүгін, менің ақырқы күнім, деди Аның сөздерінен денеми қалтырақ басты чекем мойныма жылан жылаан қоңылтақ авалда авалда қалдым. ошол авал менің елестерімі, қылыш менің кыя чапқандай бұрын-шырын көз алдыман боздогонум да зары қақшағанымда, шорлу тағдырымда, тұзы жоқ жашуымда, жашоом инен сала бере өтәт. заманым тарып өксүп өксүп ұйлағым келді. Бұты қолым титіреп, жүрегім қолқыма тығыла түштү Мойныма жылан оролгондой мұздақ туйымды сезгем Сезбейлі мойнымды қармасам, ошо мойныма үш жылан қабат үш болып болуп оролуп алыптыр анын бармактай башы бұлтаңдап. чаар башынан екі қапталындағы жылтыр көзі ғана жүзіме чоктой кызарып мени сая тиктеп карап турду уюп карап турду көз карашынан муңдуу чордун үнү келгендей жыландын көздөрү арбап Шу деген кыска убакыт ичинде бүткүл өмүрүм көзүмөн чууруп учту салаадан аккан кумдай чууруду санам сай таппай эстедим да көз алдыман баягы поездин курамы зуулдап мээмди как жарып өтүп жаткан окуянын бирөөнү да көрө албадым bari güýtdi, ýmyrap, çymyrap ötüp jatdy. Munun bari aql esime syýwady. Oşul günü asmandan yerge meteorit düşdi. Pul jaratgandan jibergen algaşky belgisi ele. Akır zaman akhiri ot menen gelmek. Al kudum ele öz aytganday gel menen gel bolup terededen görünip turgan çeksiz gökmeykindike öçkön çıraqtay singip ketti. жиптей оролгон жылан так эле мойнумдан чакты ошол жыландын тиши матырылғанда көзүм умаштай ачылды тамыры араланып так түбүнөн кесилген дарактай кулап жаттым көзүмө үрүл бүрүл болуп даана көрүнбөй жаткандын бары, Ошу мүнөт чекеге сайгандай так көрүндү жиндикананын эки санитары қолымды резина жип менен байлап жоон тамырымды издеп жатыптыр көзүм үлбүл ачылып жаным денемен учуп кеткендей тынып қалдында, Ақыры алсыз демим олар ұлмақсан үн менен ырп алым келбей аларга жалындым сайбагыла сайбагыла деп ийне денемди муздатып Анам барып тамырыма от таштап куйкалап кирди жаным ысып қаным кызып турду Бұл түнү мен ыйык китеп жазган адамга жолугуп түн бою түшүмдө жөөлүп чыккам жиндиканада жа десе түшүндө да кудай деп кудайды да оозуңа албашың керек деп жарыкка сөзүнүн аягын айтты таис афинская ал ийне алган сайын түшүнүксүз дүйнөгө ойго келбеген кубулушка кабылар эле бул сапар ал жарык менен сүйлөштү жетөө түн ортосу бу жеті улуу чөлгө келип суу жыгылып тырп жатып қалышқан. Бұ малда таң сөгіліп, жарық жарыла баштады таис афинская көзүнө жарыктын нурлары түшіп, таң сөгүлүп баяғы баягы қанада сүйлөшкөн жарықты, жоон тамырына сайлыған ийнени эстеп дирт чочып, чочуп ыргып турду арса ачса чөл жатат бу деп ачуу үн оғы жоқ аңқылдыған афинскаяны чыңгыз тыйып Императорды қара қара дегенсіп баш жаңсап шүйт деді. император транска түшіп жатат ой айтсынчы жогорудагылар эмне деп жатканын хос натура модос примум дедит деп, деп түшінік тилде бурк этти мен эмне дедим түшүндүңөрбү деп кзучааааытан деди желкесин кушуруп козучак айтылышына караганда англисчеге да французчага да жа десе испанчага да окшобойт клеопатра ойлонуп калды да анан кудум эле таап алгандай ажарлуу сүйүнүп латынча эмеспи деди ордунан так секирип вау деди таиса финская узун сөмөйүн жогору көзөп латынча орусча которгондо бу сөз эти люди созданные руками богов деп айтыла. «Түшінді?» «Түшінді!» деді қарс күліп қозычақ. андай болса, біз Құдайдың колу менен жаралған тұрбайыз ба?» колу менен емес, менен деп күрс этти искендер дұлқарына. Императордың императордун көккө тигилген қалыбынан көз албай тұрған чыңгыз дағы бір береге ирет тынчы жокторду тыйган кейипте деди император менен адаттан тыш көрүнүш болуп жатканын беркилер эми сезди баары делбе немедей асманды тиктеп ооз учунан күңкүлдөп жаткан императорго кабак буруп үн сөзсүз тигилишти буларды жиндиканадан түн жамына качып чыкканга эбактан үндөп келген качуунун амалын көргөн да ушу аларга баш көз болуп кайдадыр ыйык жерге ээрчитип Барын бейиштин багына алып барам деген да ушу император ал акыркы күндөрү ал күчтөн тайып кур десе өзүнүн көлөкөсүн көтөргөнгө да шай келбей калды баары дымып императордың кызыктай абалына таң қалып тұрғанда, май көчүгүн чапкылап желпілдетіп жатқан тайыз афинская ачуу кыйкырды анын ачуу үнү итиркей келтирди жылан деди ал бу сөздү укканда клеопатра менен козу чак таис афинскаянын жанына жете барды аялдын чоң өрім чачындай жылан кумдун үстүндө жоону менен жылып келатканын баары көрүштү башын соройтуп кумда сүзгөн балыктай ээн сойлогон жылан таистин эчкирген үнүнөн да чочугандай түрү жок жыландын кум үстүндө кайдан жайдан пайда болушу баарынын кучагына муздак суу сээп жибергендей таасирде калтырды чыңгыз хан да искендер да лирда жыландын жер жийип сойлоп келатканын чочуган сүр менен корккон түр менен карап турду жыланды эч ким кш дей албай селейген бойдон карап турду чөлдүн жыланы үн чыккан тарапка кыймыл жасаган жан жаныбарга адам качырып кирип атка октой атырылып тиймеги бар уусу күчтүү баары таштай селейип катып калды клеопатра жыланды көргөндө майда калтырак баскан денесинин коркунучун баса албай жанында тұрған козу жакка бекем ыктап аза бою дүркүрөп карап турду Жылан чыңгыз хандын да искендер зулкарнайдын да клеопатранын да денесине сырдуу чырмап салгандай туюмду калтырды үчөө тең абалкы заманда жылан уусунан жан берген адамдай өздөрүн сырдуу сезип турду ал булардын өңүндөбү түшүндөбү качан болгону белгисиз бирок алардын дене тамырында жыландан сезгенген дүүлүккөн коркунуч күч турду алыскы жолдон суй жыгыла чарчап келген алтуунун үрөйүн козгогон бу жыландын күтүүсүз ойдо жок жерден пайда болушу кызык бир абалдын кучагында калтырды үндөбөгиле ордуңардан кыймылдабагыла өзүңөр гана эмес көлөкөңөр дагы кыймылдабасын деди император Bu meni sarı izme tüşkön jılağan. Akhiri meni çağı öltürät, dedi qalta arğan tula boyun dürkürötüp imperator. Ordun ardan qıymılda baqla. Bu qara çağır jılan mağa geldi. Jılan imperatordun butuna gelip oruloşdu. Çingiz Khan jılandı qoluna eleşe qalğan jığaç menen çapmaq bolğanda imperator keregi joq degen teyde işaret qıldı. Bu okuyanı qarap turğan birege altı onun gözünden çanağı бир жыландын азоо айбатынан қалтарып турушту жылан темеле эле бутка орогон чулгоодой акырын императордун аягына оролуша баштады көктү тиктеген император кудум эле темирден бүткөн айкелдей қатып қалды. Аның көздөрү гана жылтырап жүлжуйюп асманга тигилет ал қашын серпзе эле жылан уу тиштерин матырып алчудай көрүндү жылан канчалык императордун бутуна оролгон сайын Алардың эмне кылар айласы түгөндү бу куу тала, кумдуу чөлдү уулуу жыландар байырлайт бу жыландар кекчил жыландар бирөөнө қол көтөрсөң миңи баш көтөрүп чыгат тирүү кыбыр эткен жандын артынан түшкөн бул эрме чөлдүн жыландары эчен адамдарды кербенчилерди төөлөрдү аттарды Ешектерді, качырларды жан jan жаныбарды чагып өлтүрүп кимдин гана сөгүн сөпөт кылбады жерден өз аты бар аны император биле турган Езелден эл оозунда өлүм өрөөнү деп аталат Бұл куу мейкиндик көз майы жетпеген кумдуу чөл жылан императордың бутун бир азга тушап турду да анан чечилген жиптей түйүлүп жатып қалды. император дале асманды тиктеп ооз учунан келме келтирип жатты жылан аерден акырын боортоктоп жылды да береги тургандардан окчунураак сөксөлдүн түбүндөгү тешикке кирип жытип жоголгондой болду жылаан көздөн кайым болор менен көктү тиктеп ооз учунан божурап жаткан император кудум эле түбүнө балта урулган дарактай жерге кулап түштү анын денесінен кара тер тээп чыкты ал коркконунан қалтырақ басканын сезди тиши тишине урунуп колдорун майда калтырак басып тим эле чыйрыккан адамдай қалтырап батты Императорға бары жабалактап жетип келді. бу түнү императордың түшүнө жылан кирген кудум эле ушул жылан кирген кудум эле токочтой түйүлгөн жылан ақырын жыйрылды Императордың денесине дүрт этип өрт кеткендей тамырлары чыңалып шуу коркунуч демин ичине жуткуруп аза боюн коркунучтуу сезим аралады соймолоп бороондой ышкырган жыландын сез салган кыймылы билинип билинбей чулк караңгыга камалган императордың жанына жакындай берди бу дүйнөдө тирүүдөн экөө калгандай түбү тешилгис караңгынын бир чети жыртылып жарык араласа бу императордун жылас бою ошо тешиктен чыгып кетчүдөй көрүнөт түн да өлүп калган жарык да бу кишинин токтоп калган апкаарыткан ақыр еттеме, азыр бу кишиге эч бир пайдасы жоктой туюлуп ушундан көрө жаны жер алып акырын соккон деми дүйнөнү туюп турган бу турушу өлүк түндөй жайрап калса ага бу коркунучтун суугу ичине кирип ичиркентмек эмес өлүм десе эрөөн албай андан өмүр бою коркуп келген бу киши азыр жанын көкүрөгүнөн өзү эле сууруп чыгып чымчыктай болгон жанын алып качсам дейт коркунуч туюм жанын жалбырактай дилдіреткен денесіне жыландай муздак жармашып баратқан суук коркунуч селдейип тұрған, өнө боюна жыландай жармашты жылан ақырын жылып баратты ал улам улам жакындап уда уда ушу кишиге чукул жылат Ан турган караңгыда адам жаңырта бакырып муштумдай көкүрөгүн тешип жибергиси келет өлөм деди өлүүгө күчү жытейин дейт албайт аалам тарып ушу уй териси жайылса батпаган алакандай жерде эки жандык бу дүйнөнүн тирүү макулуктары бири бирине болуп ушу караңгыдан сенсиң же менмин деп турган буттарын муздай калтырак басты колдорун чыңалтып жылаан башын жанча ургусу келет денеси ага билинбей эки көзү гана алыстан күйгөн эки чоктой аны теше тиктейт жылан темирдей чыңалып ушу эле кишиге оролуп алчудай сес көрсөтүп ышкырды император жыландын уусунан өлөрін андан башка аргасы жоқтығын сезді. ал кечэ түнү түшүндө да жылаандардын құлап кулап түшкөн мупмуздак жыландар мойнуна оролуп качан уу тишин малып алат деп тырп этпей уюкта жаткан койнун аралап итиркей келтіріп жыландар жүрдү бирок бирөө чагып алганга батынбады кудайдан жараткандан ушунча жалбарып тиленди жыландын уусун жыландан өлсөм да арманым жок эле акыры бир жыланды мыкчый кармап уусун колума түкүртүп жутуп жиберейин деди карасаң жаз эсе жылан да ага өз уусун ыраа көрбөдү ал эми бүгүн ачакей тилдүү чаар жылан келди жыландан жүрөк үшү козголдубу сен мени чагып өлтүргөнү келдиңби деген суроо императордун көзүндө жазылып турду ушу сөздү айтары менен жылан кандай келсе ошондой жылас болды. ошондо да ал ордунан көл шал болуп кыйкырып турган бу жылан ага биринчи жолу түшүнө кирип жаткан жери жок жыландын түшкө киргени алдыдагы суук кабар коркунучтан тап берет ийрелеңдеп келген жыландын кыймылы тытылып бүткөн жашоонун калбырын кийгизип адамдын өзүнөн өзү түңүлүп турган акыбалын берет Императордын түшүнө да маамат anı жыландын гасырети аны гүдүк ойлордун ачу тузуна menin кетти. Кеткени da жашоомдун бүт өргүünü да ушул жыланга байланышканбы деп кыжалат, ой сызгырат. Катыгын кеткен жашоонун emi түшүп, эми муу өлүм өрөнүнө келгенде көзүнө көрünüп, бутун ажиптей оролгонун эшимдик. Императорду ушул ачуу түкшүмөл азапка жанын кычырата тырмаган азапка салып койду все в мире меняется только высшая мудрость и высшая глупость остаются неизменны деди эчкидей секирген таис афинская буну ким айткан абпдайкпы керкегорбу черчилби спинозабы сартербы же ницше психпи фрейд жиндиби кимиси я ким айтмак эле өзүңөн башка сенин баягы былжырак кебиңин бирөөсү да деди лир желкесин жаап калган ак чачын Кім айтқан? Кім айтқан. пушкин айткан лирдин сиркеси суу көтөрбөй ачуусу чекесине чыкты атаңдын чыкыйы пушкин конфуций айткан какач деп опурулду таиса финская өзүң былжыраксың болду токтот токтотпойм деп оозун чормойтту тайыз. билдиңби бі? паразит деп кыргыйдай асылды ызырынган таиса финская лирге ал лирдин чачын ипичке колдору менен кычкачтай кармап жулмалап кирди паразит бактерия какач кое бер кое бер дейм алдан анча тайып бараткан лир ажан таиса афинскаянын ит кыялына туруштук бере албай анын колунда калган чачтарын чыгарып кетүүгө жандалбас уруп жатты кое бер чачымды мастен канчык аялдын кыйладан бері кайчы көрбөгөн кир тырмактары лирдин бет терисине кирип кетти Қақпаш, июда таиса афинская тырмактары менен тытмалап жатты бактерия микроб кутурган жини кармаган Тайы Сафинская кычкачтай колдору менен лирдин ак баскан узун чачтарын бекем кармап жулмалап жатты лир артындагы сөксөлгө чалынып жыгылып түшті. жез кемпирдей бу ажан катын аны так секире минип алып чачтарын жулкулдатып кирди аялдын эки ааласы лирдин тумшугуна келип такалды анын мурдуна этек кирдин каңырсык жыты урулду Қақпаш, бактерия микроб деп таиса финская танып жатты экөөнүн ызы чуусуна беркі тұрғандар да аралашып кетті. Бір ғана үлпүлдөк гүлдей болған клеопатра емне кыларын билбей четте тұрып ыйлап жіберді бұл экөөнүн жаңжалы жол қатар еле бүтпөй келет ырқыраған иттей болып еле экөө бір-біріне бір жанда жоқ өч екендігі бұларды да тажатып бүтті баскыла жагыңарды деди ачуу үн менен император баскыла дейм қарғы ургандар ушу силерди ыйык жерге алып барам деген менде эшекке убал жок Мен берсеңер ыйык жерди силердин желкеңердин чуңкуру да көрбөйт император калтырай түштү о кудай каарына калгандар токтоткула дейм Императордың көзүнөн чаары учуп кабагы карыш түйүлдү ушунчалык күч менен ыдырынган императордун оозунан маңдайкы чаптама калай тиши жерге ыргып түштү аны көрө калган козучак кум үстүндөгү жасалма калай тишти алып колундагы желим бөтөлкөдөгү сууга чайкады да ачуусу азоо чалып турган императорго берди император жасалма тишин оозуна каптап тишин кырча сүйлөдү силерди ушул жолго баштаган мен акмакмын баары текши тымтырс тартып императордың императордун ачуусун тиктеп туруп калышты буерди эмне деп атарын билесиңерби деги деп императордун кызаңдап каны кайнап чыкты жок дегенсип селее тиктеп демин ичине жутуп туруп калды баары колуна илешкен лирдин чачын ыргытып какбаш бычылган теке десе кечэ мени зордуктайм деп асылганына кантесиң Таис афинская дале ыдырынып тарт тилиңди тей бузук шуркуя искендер зулкарнайн таисафинскаяга атырылды тарт деп атам Бар лам дебей тунжурап қалды. император акыркы күндөрү оор күрсүнүп өң алеттен кете баштаган кекиртегин кургак қырған көк жөтөлгө оқшы окшуп алды да акырын деми кыстыгып үн катты билбесеңер билип алгыла буерди өлім өрөні» дейді, императордың денесі титиреп айтты «Өлім өрөні» деп бары таң қалды. сен бізді өлім өрөні» немес, ыйык жерге алып барам өдің беле искендер зулкарнайн тикчия қадалды императорға. «Біз жапан тала кумдуу чөлді жыл маисейди ээрчип телпейіп жүрө берген біз? кана сенин ыйык жериң көптөн бери кепке тартылбай тилин тишине катып келаткан эскендер зулкар найн ушинтип жарылды ушундан көрө жиндилер өлкөсүндө сөөгүбүз сөбөт болуп чирип өлсөк деле кайыла элек көзүнөн чар учкан эскендер зулкар найн жерге шалып түкүрдү түү барар жерибиздин кабары али билинбейт маисе жөөттөрдү чындыкты түшүнсүн деп кырк жыл ээрчиткен а силер дегеле кырк күнгө да чыдабайсыңар козучак тунук көздөрүн жандыра сүйлөп императорға боор тартты күнөөнү жууш оңойбу чыдайбыз император чыдашыбыз керек чыдагыла аз қалды, ыйык жерге император жерге оор отырып ақырын қиқайды. чыдагыла улуулардын чырын аралашпай оолак турган клеопатра императорды баштан жөлөдү императордун дем алуусу оордоп көкүрөгү кысылып кыйналып жатты козучак ага бөтөлкөгө қойылған судан ұртатты. Су гүнді мей кайнаткан аптауына ысып чыккан эле император бир аптага ұртады да анан аны кайрадан түкүрүп салды башын жөлөп аны тигиле қарап тұрған козучактын көзүнөн ысык жаш ыргып кетти жол катар ал императорды еш тартып жакын көрүп калгандай болду сен эмне ыйлап атасыңбы деді император жо жок мурдун шуу тартып кол учу менен жашын арчыды козучак ыйлабагыла император клеопатранын да көзү жашылдана түшкөнүн байкап калды мен бир аз кыйналып турам ал өтіп кетет анан кайрадан жолго чыгабыз ыйык жерге аз эле калды мен бир аз бир аз эле деді император ушу сам, император уйкуга эмес көшүлгөн оор элестердин кыйма чийме мейкинине деп баратты мария магдалина ким болгон иә?» таиса афинскаянын қайрадан кучун ашы кармап ортодо уюп бараткан тынчтыкты бузду ким болгон деп чыңгыз ал терісі жақтыра бербей тааныбайт экемин аны Менің гаремді мындай неме жоқ болчу деп келесоолоно жооп берди берді хан а сен білесің бе бі? деп искендер зулкарнайнга қайрылды. Қайдан білейін? искендер зұл қағып қағып тупой чын сен қайдан білмегелің қарс қарс етіп этип орой тийди оқуасаң а о какач қа бактерия микробтон сурагым да келбейт деп лирди терісі жақтыра бербей мурдун чүйүрүп жалт бурулду а, а мен білем, деп таис афинскаяны теше деп. келеке кылгандай карады лир анын ким болғанын. сенден эч ким сураган жок жалт жини келе қарады, таис афинская лирди сурабасаң сураба мен билем анын кимдигин «Ие, десен, ушу сен білесің бі? Кер қақшы какшык Таи Сафинска. «Білсен айт қақач!» мария магдалина жалап болған. чалап ой мына мына мұна-мұна, да жалаптарды бі?» деп шылдыңдап қыт, -қыт күлдү Сафинска. мына саға!» «Ада да сендей ургачынын жалабы болған!» керек болсо менде жалап сендей еркектің бычылган текесінен мен есе артық. эсе тряляля деп таиса афинская май куйругун лерге қаратып чайпап қойды. мария магдалина деген сойқыдан ұйық катынга керек болсо какач деді таиса афинская олыр айтып. ушу сенден бирдемке үмүт эткен менде да ол жоқ. Біліп жүр менің сенека мишель монтен плутарх диаген деген философ зигмунд фрейд деген псих ойношторум болгон басио деген ойношум моминтип мағағыр ыр жазған. весна уходит и плачут птицы у рыб на глазах слезы оозун чормойтту Сафинская. финская ойношторуң менен ба, сен мария магдалина эмессиң деп олдоксон ұқшып күліп, тақмазаланды лир андан қадырыңыз жан болсын а ә сен менин урматтуум деди таиса таңдайын так этире короли мейле валексиң котур ат сокур атка үйүр боло куу жапан чөлдө күүгүм түшіп, күн кызарып батып баратты күн бир башкача кызарып батып баратканын чыңгыз хан байкады күн ушул эңкейишке келип турганда аны асмандан ажыдар кемире деген алмадай болуп асманда гертік күн қызыл нурун чачып турду «Күнді карагыла Күнді!» чыңгыз хан асманды чочугандай карады күн тұр! күн тұр!» деп дембе дем кыйкырып жиберди бул сөздү угары менен искендер зулкарнайн жанында жаткан шишени ташка бир чапты да анын сынығын алып ошол сынык аркылуу тутулуп бараткан күндү карады искендер айында туурап бары шишенин сынығын колдоруна алды Бары шишенин сынығы менен күнгө тигилди бир гана лир алдастап таш тиштегендей қатып қалды да анан апайын таппай ызырынып кирди күн тутулду күн тутулдубу лир мээсин мыкчый кармады колдору калтырап тамырлары борсоюп чыкты мен жөк көрөм баарын күндү да түндү да қатынды да қапырды да үзүлбөй қалған қызғалдақты да иосиф сталинді да барын, барын, Рейганды да Чикателланы да жаман көрім, нужно забить до смерти надежду земную лишь тогда спасешься в надежде истинной так говорил керкегор так говорил меркогор так говорю я вах вах Лерден шақы ғармады. ал тиштерін ғыжыратып, оозунан көбігін аттырып сүлкілдігін денеси менен еч эч жадесе ғанча жолы зордуктайм деп аракет қылған тайыз Афинскаяға да баш ийбей талмасы кармап кумга жығылды. кумду колу менен туш келді ыргыта баштады о жамқыр! Күм болып жағыла, Чағылғандар чарқылдап метеориттер меме сайылғыла, күн тұтылып, ажыдар аны жеп салсын қараңғыны қалап турам мен азыр мы смертные лир экстазға түшкен акыбалда оғызына келген сөздерді айтып жатты көздері чоқ чок болып айтты смертные выбирают пути мрака и насилия хотя и не любят в этом признаваться. Это дикари, и с ним нужно говорить на их языке. Лир Барган Сайнал Бутанда. Тех, кто ненавидит больше, ими проще управлять. Чем разрушительнее цель, тем с большим энтузиазмом пойдут они к ней. Именно их руками я устрою всемирную революцию. Да революцию, я создаю партию развратников, грешников. Они даже готовы восстать против Бога. Моя партия постепенно получает все больше власти и вскоре открыто выйдет на политическую сцену. Мир стал развратным. Триумфаторами будут развратники. Они предводители апокалипсиса. лирдин колдору титиреп бүт денесин калтырак басты бир самга унчукпай мелтиреп турду да сөзүнүн бу жарым үн айтып жатты я замираю я вспомнил все я был смертным я был ангелом я играл я проиграл я насиловал женщин я омывал тела покойников и теперь сам покойник а кто же меня омоет Аның кээде ушундай ит делебеси ғармап қалмай бар эле мындай учурда ал оозуна келгенде, түшүнүксүз сөздерді айтып кутурган иттей оозунан гөбік бүркіп чыгар эле Адыр так ошол абалда турды. лир дале эс учун жыя албай айтып жатты опус умусалини мусооао деп кашка тиштерин кычыратып көзү чақырая түшіп ичине ажыдар кирип алғандай кыйналып жатты качан гана баяғы кароллирдеги монологын эстегенде адам түспөлдөшүп танолору делдектеп мурдунун ичи мала кызыл тартып маңдайы тастая түшіп, лирдин монологын құдым Лондондың глоба театрында ойнап жатқандай айта бастайды азыр да ошентип тұрды. берки алтоу анын жин талмасына кадимкидей эле көнө түшіп, анын жоошуй түшкөн мүнөтүн күтүшө турган ал ушу азыр азырда качанкы лирдин монологун айтып кирди соккун шамал аябай соқ куюн кутур бороон боздоп эч аяба соқта да ызгаар күчөп бетти үшүт жамгыр нөшөр шаркырап ак бүт дүйнөнү топон ал чиркөө менен хан сарайлар суу астында басылып кал даракты чарт чурт талкалаган чагылгандын оту тийсин сакалымды өрттөп өтүп қарған башты куйкалап сал күн күркүрөп көктү жаргын бүт ааламга бүлүк салгын ырайымсыз тұқымды қыр, изин жоғот күлін сапыр уйгу туйгу бұрған ағур, чағылған сен да өрттеп бүтүр дүйнені бүт сел да жер бетінен кейпин кетир ал монологтың ақырына шыққанда куудум эле тозоқтың қазанында қайнағандай қиынодан кутулгансып жибектей эшилип жан далбастоодон чарчап сууй жығылып, жерге тескері құлап бөк түшіп жатып қалар эле Азырда да көм көрөсүнөн жатты өлүктөй болуп о браво биз блиссима мындай учурда таиса финскаянын ити атайы тутулуп кетет ал азыр да баягы адатына салып жерде ардемкенин башын чолуп бууркандап айтып суй жыгылып жаткан лирдин жанына келди келди да юбкасын өйдө көтөрүп жоон куйругунан бырс этип жел чыгарды на тебе газовый десерт деп көйнөгүн желпиди чын эле ушул күнү күн тутулду клеопатра менен колучак башын жөлөп отурган император ушу сам терең ойдун кучагына өзүнүн көкүрөгүн кыжалат түнт мейкиндикке акырындап сүңгүп бараткан акыры келмек император тек гана мунун баарын алдын ала болжогондой өмүр бою бул сөздү айтууга камынып келген адамдай туюп кетти өзүн эмне демек бирде болбосо бирде качандыр бир убакта эт жүрөктү ийнедей сайгылап көкүрөк тушта буулугуп жүргөн армандын жан артосы чарт жарылып кунарсыз жашоо ақыр түбі чекит қоймақ. ушуну күтүп келді беле же ага ушундай туюлдубу бу жыландын келиши түшүнбөй турду түшүнбөй император тажады мунун тажадыбы чын эле тажап бүттүбү көзүн чылык жумса эле баягы жыланды көрөт ага мындан итапкан жыл илгери лөлү аял сенин өлүмүң жыландан деп айткан эле бу сөз да жылан да аны өмүр бою артынан сая түшүп ээрчип келет о дүйнөң түшкүр адамчыдагы суздук кыттай куюлган жымжырттык шончолук күйүткө күттүрүп келген эмелеки мүнөт күн жыл баарын тыптыйпыл өчүрөрүн эске салдыбы бу жыландын келиши императордун жиндиканадан качып чыгып ыйык жерге сапар алганы да ага тек қана бир жүйө болды. болгону ал өзі ошол ыйык жер каерде экендигин билбегени ал тек гана кир когуз сасыган жиндиканада эмес өз өлүгүн ээн талаадан эрме чөлдөн айтор бу жиндилер түрмөсүнөн көргүсү келген эмес ал қыялында ошо so, ыйык жердин бар экендигин а адамдар арууланып тазарып андан соң о дүйнөгө бет алат деп келгени чын артынан ээрчип бараткан жиндилердин да таза өлгүсү келгенин эми сезип отурду император бирок ал өз өлүмү менен өлгүсү келгенин да жашыра албайт жараткан анын өлүмүн жыландын уусунан көргөнүн ал түк түшүнө албады же бешенесине тағдыр тагдыр жазмыш ушундай беле Азырда чачқын чачкын ойлорго думугуп чыкты император дүйнө чыбырчыктап көз алдынан учат ал түпкүрү жок ойлорго түшүп алып кыйналып жатты кайрадан баягы мемиреген караңгылыкка өзүн өзү сезбеген азаптуу белгисиздикке көмүлүп баратты көз алдына чиеленишкен элестер келди элестер кымкуут түшүп көз алдынан сыдырылып өтүп жатты ал эстей албай койду эмнеден баштарын эстей албай қойды. император эстей албай қойды. түк эле эстей албай койду мээсин эзген кыжалат ойлор азыр, кай абалда турганын баарынан да мобу мойнунда мұштуымдай болып, бир бале тууралуу ойланымыш этип жатқан өзүн өзі кыйноого салған, Құдай атқыр ушу муштумдай ме болымыш өзүнүкүбү же бүгін түні аны бирөө кесіп келіп, челкесіне чаптап салдыбы азыр ұшы ой көкүрөгүнөн сызып өткенде жансыз колдор менен башын кармайт да бербей күзгүнүн алдына келет күзгүдөн башын көрө албады жылтыраган эки көзү гана капкараңгы туңгуюкта жаткан мышыктыкындай жанып турат өз көзүнүн мындай жанарын бүгүн так ушу күнү баамдагандай чочуп кетти чочуду да өз көзүнө көзүнө деле эмес өзүнө өзү ишене албай турду апарык колдорунун тамырлары бар сайып көбүп чыккан бетин сыласа ошо колу тийген жеринен муздак мупмуздак кармаган нерсесин көк музга айлантар кара суукту сезгенсип кетти кетти да бу колдору да өзүнүкү эместей аны да бирөө өлгөн адамдан чаап келип жармаштырып койгондой сезди акыры буга эмне болгон же өз жаны өзүнөн сыртка чыгып те көрүнбөгөн жерге бекинип алдыбы бу да ага табышмак мисал туюлду андан башка арга жоктой улам эле ушу ойго келип урунат да тиштерин кычыратып алат кычыраган тиштери ан сайын жинин козутуп бу адам жиндиге айланып бараткандай такыр эле айнып калгандай бу адам эс акылдан ажырагандай ажыраганда да тег эле өзүн түп орду менен жоготуп ийгендей сезип турду чын эле ушуну сездиби же бу жөн эле аргасы келген ойбу ушуга да дегенде баамы жетпей турду деги бул кандай азап күзгүдөн эки көзү эле жыртыктан сагалаган карышкырдын көзүндөй күйүп турат оболу өз көзүн көрүүгө даа албай апарык колдорун созуп күзгүнү кармады эң кызыгы күндө күн алыс каранган күзгү да айнектен эме эле муздан жасалгандай колдорун какшатып кетти бу бөлмөгө шыкаалаган жарыктын изи түшпөсө да кайдандыр күзгү бетине жарыктын өлбүр нуру нур деле эмес алсыз өлпүлдөгөн жарыктын жармашып турганы аны қызықтырды. күзгүдөн өзүн ала качып эки жакты элең булаң карады ааламды улуу караңгылык каптап ичинде шамал ышкырган тозоң түшкөн өзүнүн сырдуу ары еш жан түшүнбөгөн емелекі элеки абалы шу абалга кантип кабылганын азыр эсине жара чыгып эстей албай тур кайдандыр алыстанбы жакынданбы тып тып этип тамган тамчынын үнүндөй добуш келет ал добушка кулагын түйүп астейдил тыңшап алат тыңшайын дегенчелик болбой ал дабыш кулагына угулбай калат да кайрадан өлүү жымжырттык өкүм сүрөт жымжырттык бу жымжырттык аны азыр өлтүрө турган болду кайрадан кызыга артып бир чети коркконгобу белгисиз күч кайрадан кулак түрө тыңшоого мажбурлагандай тим эле өзүнө бирөө буйрук берип а буйруктар белгисиз бир күч аркылуу келип жаткандай ал өз эркинен чыгып өзүн өзү баамы жетпей эс учу узун жиптей чубалып көкүрөгүнөн кеткен шүй эми аны таптакыр эле ошол бейдарек жактан келген сырдуу буйрукка таптакыр эле багынтып салды өзү мээси аркылуу келген аракеттин бирин кабыл этүү чамасы келбей жанагы жер жуткур сырдуу күчкө арбалат да ошого кулдук ургансып мээсине желдей агып келген күчкө турган турушун алдырып жиберип дендароо немедей сырдуу күчтүн буйругун күтүп калат мына ал азыр да желдей агып келип мээсин аралап өткөндөй болду кайрадан ошол сырдуу нерсе ал нерсеби же туюмбу эми ага ашық жайы чама чарқы түк келбеген сындуу түк эле маңыроо чалып башы маң ою тала бөлүнүп жанагы желдей мээсине келип кирген сырдуу балакетке таптакыр эле өз жанын алдырып өзүнүн жаны эле эмес бар дүйнөсүн ага салып бергендей ага алдырып жибергендей өлдүк баарыбыз өлдүк деди ал азаптуу ойдун учу өлүмгө көзгө көрүнбөгөндө колго кармалбаганда тирүүнү түгөл коркуткан ушул ойго такады адам жалгыздан өлө албайт өлүмдүн жалгыздыгы да өлүмдөн артык экенин сездиби ал өлгүсү келген жок ою менен өлүмдү өзүнөн ыраактатып жатты бирок бу жерде аба да караңгы да өлүмдөн башканы ойго салбайт эле Бүгіні күнү ал өзүнүн өлүм алдындагы бечаралыгын билгизип койду билгизгени ый менен келди кызык Қызық ошо ый менен жел менен бу дүйнө жел менен келгенде желип суроо аралады мээсин сен кимсиң деген үн ал таң калды да жооп бере албай дымып қалғанда, баяғы жын урган тамчынын дабышы дагы эшитилди тамчы улам улам тыптып сызгырылат тим эле ал тамчы жерге тамбастан мээсине тамып жатқандай қыйна ийди жети өмүрүн жерге киргизгендей кылды ал ойлоду адамды өлтүрсөң өлтүргүң келсе мээсине тамчы тамчылатып тамчы сарғытып өлтүр деді. Ақыр заман суу менен келет деди бирок бүгін күн акыр заманга канчалык жакындап калганын билбесе да, адамды бу кургакта суу алат деди бул сөздү өзү айттыбы же ичинде бугуп жаткан күч айттыбы билбейт не билсин ушул ой мээсине коргошундай эрип Адамдың түбін су алат адамдың сөгін су алат ұлу су алат же қараңғы қараңғыдай болған жалгыздык алат Су-суда, қараңғысы да курусун жалғыздық су жанға түшкөн шишиктей жанға түшкөн курттай эзип кыйнап зил ақшатып, қара көзіне көрсетіп алат желдей жылып мээсине ойлор кирет негедир ал тамчы жөнүндө таптакыр эле ұнтып баратып бир маалда есіне келгенден бетер тамчы тууралуу ой сызгырды караңгы өлүм кейпин кийип жарыкчылык түбүнө жеткендей сезилди бу жарыксыз дүйнө жетим калгандай аалам жетим калгандай денесин сүлкүлдөтүп ыйлады бу киши көпкө ыйын баса албай акыры барып күзгүгө келди да күзгүдөн дагы бир мертебе өзүн көрөйүн мына күзгү да бет маңдайында муздай болгон күзгүнүн бети бу кишинин деминен булоолонду күзгүнүн бетиндеги муз ээригенсип өзүнүн же адам эмес же арбак эмес кейиптенген сөлөкөтүн көрөм деп ал киши сүйүнүп кетти көп жыл болду эч ким менен сүйлөшө элек эми өзү менен өзү сүйлөшүп табасы канар бу кишинин адам деминен жылуу деминен күзгүнүн бети тамчыдай Чожоқ! ал тамчыга окшоп эмес шүүдүрүм мисал күзгүнүн бетінде демден улам тамчылар пайда болду бирок супсуну сууду -су сууган себеби ал ушу саамда өзүн күзгүдөн көр албады ал ойлогон бу бұ адамзаты бу дүйнөдөн түк жоголуп же кырылып өзүм эле калдым деген антейин десе ал күзгүдөн өзүн да көрө албай көрүүгө зары артып турбайбы кайрадан эле азиреттин көзүндөй екі ғана карек оту бар көз өзүнө өзү тигилет о жаратқан, бұл не деген азап не деген жазык бу дүйнөдө калган бу дүйнөдө адам деген жашап өткөнүн качандыр бир убакта ырастай ала турган бу адамды неге мынча убалы жоқты жазаладың тымтырс дүйнө дүлөй болуп дүлөйлүктөн өлүп калгандай антейин десе оттой жанган нурсуз көзүнөн сызылып аккан жаш эми көз алдына тамчыдай болып туруп алды бу көз жаш аның көзінен чыккан көзү али да болсо тирүү экендигин далилдеген акыркы актык деминин күчүнөн чыккан жашындай сезилди көз тамчысын жерге түшүрбөй алсыз апарық алақанына, екі тамшы көз жашын сыгып алды да оозуна такады қаған себебі ал чаңқаған эле чак түштөгү аптапқа күйгөндөй чаңқаған эле екі тамчы жашты жақын жақындатып бір жалап алды оозуна көз жаштан чыққан шордун келді. Екі эки тамчыдай болған көз жашы оозун кургатып шорға айлантты себебі себебі эми чындап ал су ішкісі келді. суының кусуру ұрып, ал адамды су өлтүрөт деп беле sözü naq ah, deb emi gözünün ek urtam su uçup Ал albadı. Al qayradan al güzgüwe geldi da içindegi ıssıq dem menen güzgünün beten jaladı. Güzgü beti çep çep etken adam denesinden çıkan terde göründü. Negedir bu terde bolgon tamçı bu kişinin oyuna kaçan kı bir gezdi. Tüm boyu jıpçılağaç alıp jatkan ayaldın denesindegi terge. Алқа-шалқа түшіп жатып тердеген ошол терге оқшады. ошол аял азыр желген жел бе, же жик билинбей келген туюм мененби месіне там тамчыдай болып қойылды. ал құдайы құдайы адамдай кошкон адамдай сезилген қанадан қашып шығып, пиво қанада жолыққан Аға бір түндүн баасына бу асмандан түшкөн қасиетті жети сөз жазылған ыйык китепти қарматасалған карабайсыңбы касиеттүү сөздің каары неми минтип қараңғыға қамалып жарық жолу көрінбей жазаға батты күнөгі батқаны курусун ыйық сөзді элге жеткирбей бір түндүк аялдың құшағына алмаштырып жібергеніне каар мойнына жаза түсті Түшкені түштү қасиетті сөздің құнын кетиргендигине анын жазасы аялдың сасық чатының алдына өмір бойы жатып ақталмақ бирок аны актоого бу аздык кылар эле ал мээсине тамызган тамчыдан акыркы күнүн түгөтмөк болгон ошол жаза ага бир күнү болбосо бир күнү келер эле бу күнү ал караңгыдан качып чыкмак болду кайдагы караңгыдан качып чыкмак кайдагы караңгыны айтып жатат ушу ой келгенде колтугун жылаан аралап кеткендей титиреп кетет кызыгы караңгынын кучагында же жалгыздыктанбы же чындап эле караңгыдан корккондуктан уламбы түгү эле караңгы тууралуу сөз айтмак бияқта қалсын, аны эске салбоону эп көрдү караңгыда караңгыны унуткусу келди ал да болсо өзүн алагды кылууну арам ою беле ошону азыр туйду ордунан араң козголуп майда майда арымдап обону колу менен сыйпалап бирдемке жоготкон азиз адамдан бетер колуна орна турган буюмду издеди ал буюм деле эмес колуна дубал урунабы деген мына бир кадам ана эки кадам жылды жылганы менен колунун учуна эч нерсе илешпеди илешсе эле ошону сыйпалап көрүп өзүнүн тирүүсүбү же өлүүсүбү ушуну ажыратып алар эле бирок күзгүнү ал колу менен издеген буюмчалык же бир нерсеге жарай турган буюм көрбөдү көрбөгөн себеби ал күзгүдөн чочуду анын уккан жайы бар о дүйнө эшиги күзгүдөн башталат деп сен кимсиң кандай немесиң ошо күзгүдөн көр деген сөздү качандыр бир убакта укканы бар эле ошол себеппи эми эле көргөн күзгүсү эсепке кирбей турду анан дагы жылды манжаларын кыймылдатып улам улам созо берди илеше турган илешчү жуда бу дүйнөдө эч балакет жоктой сезилди кантип эле бу караңгыда бардык нерсе караңгыдай түпкүрү жок караңгыдай ээнсиреп калсын ана дагы бир кадам жылды жылары менен кулагы баягы тамчынын дабышын укту кулагына тамчынын үнү тып тыптып тамчы кайдан чыгып kaydan düşüp çatkanı hiçbir canga bilin böçüdöy, taap takır ile sedil böçüdöy göründü. Bu tam çıvıcı, tam çıtımal, dük dük sok konmuştum day cürögü bü. Çürök demekçi, al alır dele, bu kişinin gökürögünde turavı. Tursa demek al tiri, ödün ölünün katlarına çıkar ilek, ona dağı bir qadam, Anan iki qadam, üç qadam taştadı. Koldun uçuna bir demke uğrundu. урунганы эмне өзү да дирт чочуп кетти бир чети колунун тийген жери эмнегедир ысып кеткендей туюмду калтырды колуна урунган жерден ага жашоо менен болгон жакындашуу сезилгендей болду касирет а демек чымында жаны өз ордунда экен ал азыр үзүлүп кетчүдөй болуп турбады беле эми дааналап колун жайып алаканы менен жанагы колуна урунганды сезгиси келди колуна дубалы урунуптур Қадым келе дуал, бирок ал неге мынчалык мұздақ? Мұздақтығынан муздактыгынан колу шықты. Аға дәлі бол бой, дуалды тапқан соң Қайыр дедір ешік болу керек деді. Деді да сыйпалай баштады Мұна, анан тағы сыйпалай берді. Қолы менен дез деді. издеп жатып ал негедір, көчөдөн көп жолу кездештирген дез деді сокурлардын күн сайын жашоосу ушундай караңгылыкта өтөт тура деди бир жолу өз терисинде сокурдун турмушун баштан кечиргендей болду ал азыр дубалды тапты Дуал тапкан соң жанатан берки бу караңгыдан качып чыгам деген ой денесин таптакыр эжа бербей ээлеп алды караңгыдан кантип качып чыкмак качкандай бу жакка аны ким алп келди эле а дебей бу дебей күндөрдүн бир күнүндө эле ушу караңгыда калып камалып калбадыбы демек ал бул жакка өзү келди келген соң өзү бу жерден чыгуунун жолун табуу керек таппаса демек бу караңгыда чирип өлгөнү ошо ал буту менен күкүрттүн кутучасын былчырата басып алды колу менен кармалап көрсө күкүрт кутучасы экен ал андан ширеңкенин чыйин издеди карасаң бирөөдө калбаптыр жерди тырмалап көрдү колуна бир ширеңке чейі урунду ушу чий аны өлім туралы ойдон алыстатты Шіренкені жандырып каерде қа кайда калганын бу улуу караңгынын бүтөр барбы дегенчилик қылып, бышылдаган демен басып ақырын, өтө акырын чийди ширеңкеге тийгизди ширеңкеден куштун тилиндей жарык чыкты маңдайында ылайдан дуал дуал тұр. Аға көп жылдар болса керек Дуал, ушул ойду ішке салды құш тілінде жарықтан ал дуалға жазылғанды оқыды. Дуалға чоң тамғалар менен жиндилер өлкөсі» деп жазылып тұрған еле. ал сөздүн акыркы тамғасына жеткенде «Чи, жалп өчтү кайрадан улуу караңгылык башталды ал жиндилер өлкөсү деген мамлекет бардыгын эч эстей албай койду кайрадан эсине жара баскырдыкы баягы эле тентиген шамалдай болуп ага өлүм жөнүндөгү ой келди өлүм тууралуу ой келсе эле бутунан тартып башына дейре каны менен кошо тамыр аралап суук ой кетет ал суук ой корккондон да эмес же бу жалгыздыктан сызгырылып чыккан ой эмес ал тек гана өзүнүн тирүү экендигин дагы бир эске салган дагы бир жолу ескерткен туюмга айланды Өлім тууралуу ой болору менен ал өзүн алаксутууга бу турмушта жашап өткөн эң эле кызык окуяларын эстейт эстегенде эле жанагы аял қанадан качып шыққанда жолуккан аял эсине келет экөө бир түн бою демин ичине жутпай көл шал тердеп энеден тума жыпжылаңач жатышкан ал айткан мен сенде эркек көргөн эмесмин деп буда айтқан мен сендей аял көрген эмесмин деп түн қысқарып экөөнүн кумары канбай кучагы муздабай жатып экөө бир малда бұл киши дирт эте чочуп кеткен Чочуғаны ал кече жүнді қанадан қашып шыққан эле анын артынан издеп жүргөн болу керек тапса дағы баяғы үч бурч сары тамға тыгат қайрадан баяғы турмуш жиндінің турмушу башталат сен жиндісің дейт мурутчан эң болған қара кара Бұл бул башын шылкыйтып жер карап жиндимин дейт анан муну уккан бүт бөлмөдөгү жиндилер карсылдай күлүшөт Күлкі жиндилерге жарашпайт ушундай эби сыны жок күлкү алардын бу турмуштагы эң бир пастыгы экендигин билбей аны сезбей ааламды жарып ийчүдөй күлүшөт Күлгөн курусун алар жатып алып күлөт бирок бир гана адам бар anı eş kim gül güzellik. Murutcan en gezerde cindi kananın çoğu, bu düğünü de jindilerden jalgız korkun adamı. Gül dese de gül bögün bir adam var. Al, ıyık adam. Ödün ödü uşun tüv atağın bunu cindiler jindiler uşun bu, ce kananın çoğu uşun at koygun bu. anın çın tögünün eş bir can bilbey. Alar, bu yerdeki jindiler bu kişiden surapta görüştü. бұ атты ғайдан тапқансың деп ал көпкө үн дебей анам барып бұларға айтқан. мен сілерге ақыл қайырып бұл қараңғының жолунан алып шықсам дейм ошондо гана адам атқа коном деген Егерде ал оюм ишке ашпаса ааламды топон суу каптап жылаандар козголуп жердеги бардык тирүү жанды чагып өлтүрөт деген буга маани бербеген жиндилер Хадатынша қарсылдата күліп баары аны төө басты кылып минип алған көп адамның алдында аз жерден ыйык адамның жаны жаздаған бұл бу құчушы қармаса, кем де басса ошоны төбө бастығылып кылып өлтүрөт эгерде жиндилердин тарбиячысы баяғы ең кезердей қара киши болбогондо кім білет ыйык адамның күні не болор еле. азыр бұл ошо ыйык адамды дестеді. естеді да ошол эсине кыттай уюп жабышкан элестердин түрмөгүн көзүнөн чууртуп өткөрүүгө далаалат жасады анда жындыканада чылк түн эле тор менен жабылган терезелерден жарака кетип сынган айнектеринен те асман бетин бербей үлп үлп жанган жылдыздар көрүнөт ыйык адам кичине бөлмөнүн ортосундагы үстөлгө келди да койнунан китеп алып чыкты şamdı ülbül jandırıp, oz uçudan gelme geldirip, kıratı menen gitepte okuy başladı. Bu bölme dögülör göğüşlü uqtap çatkan. Bir gana cindinin uşusam uykusu qaşıp, ıyıq adamdın ağır bir qimil hareketine, oz bir birdemkilerde şıvıramış etken qonur ününü qulaq türü qalat. Iyıq adam eşteke sez begendey, Özün juurqandan uurdana başın çıgarıp qarap turgan jindini da ал ойында баары уктап жатат десе керек шекилдүү ыйык адам кыраат түрө китепти окуп кирди бу китептеги сөздөр жиндинин кудагына коргошундай эрип киргендей таасирди қалтырған. ыйык адам окуп жатты Чындықты адилетсиздик менен баскан адамдардын бардык кудайсыздыгы жана адилетсиздигине құдайдың қары асмандан чачылат себеби кудай жөнүндө эмне билүүгө мүмкүн болсо алар аны билишет анткени кудай аларга билдирген себеби анын көрүнбөс негизи анын түбөлүк кубаты жана кудайчылыгы ал музтактан бери жаралган нерселерди аңдоо аркылуу билинет демек бұ адамдар жоопсуз калат ыйык адам өзгөчө бир кыраат менен окуп келди да ээктерин бүлкүлдөтүп шыптытиктеп үн тұрып қалды қалды. бирок алар Құдайды таанып біліп, аны құдай деп даңктабагандар шүкір келтирбегендер алар тескери ойлонушат курулай ойлорго азгырылат аны сана басқандай түрін үлпүлдөп жанып тұрған шамдың билигинен дуалдың борына түшкөн сөлөкөтүнөн да байкоого болар эле Алардың ақылсыз жүректері қараңғыланды ыйык адам китептеги сөздөрдү окуган сайын анын оозунан чыккан дем биликтин үлбүл тилин ар башка үлпүлдөтүп жаткан шып тарапка көпкө тигилип ыңжыңсыз катып калды ыйык адам жарыктан улам дубалга түшүп турган сөлөкөтү да бир самга селее калгандай таасир калтырды ал күңгүрөнүп түшүнүксүз сөздөрдү күрмөп кайрадан жан киргендей кыраатка сала окуп кирди өздөрүн акылдуубуз деп акылдан ажырашты ал эми эч өзгөрүлбөс Құдайдың кудайдын даңкын чирий турган адамдардын канаттуулардын жаныбарлардын сойлоочулардын сөгүнө окшоштурушту мына ошондуктан кудай аларды өздөрүнүн жүрөк каалоосунун ыпластыгына берип койду демек Алар өз денесін өздөрү булгап алды алар кудай чындыгын жалғанға айландырып жаратқанға табынуунун ордуна жаратылған нерсеге табынып шайтанға кызмат қылышты. ыйык адам оор үшкүрдү жараткан ыйыгыбыз түбөлүк макталсын анын киргилденген үнүнөн оор дем чыкты ал бир улутунуп алды да алар кудайдын адилет соту келерин да эстен чыгарып койду алаканын жүзүнө сүртүп чыйрала калгандай үнүн тирүү чыгарды соту ар кимге өз ишине жараша берилет деп китептин ушерине чекит койду ыйык адам ал саамга караңгы түндөн бетер тунжурап туруп калды да эки алаканын кайрадан бетине сүрттү ошо ирмемди эстеди эстеген себеби ошо жиндиканадан ыйык адамдын кантип жоголуп кеткенин эч ким билбей калды бу жиндинин айтымына караганда түн ортосунда асман жарк деп чагылган түшкөндөй жаркырап көз ачып жумгуча түн ортосуна асмандан күн кулап түшкөндөй көз уялткан жарык жанып тим эле түн эмес чайыттай түш кези болгондой аалам дүңгүрөп жаркырап ошо бу укмушту көргөн жинди бакырганда эч ким ага кулак салбай өлүк болу уктап жаткан терезеден түшкөн жарык менен кошо бу тар бөлмөгө үч периште учуп келгенин көрдү жинди асмандан түшүп келаткан периштени көрдүм ал үстүнө кадимки келе булутту жамынып алтыр. башында көк желе бети күндөй албырып буттары оттуу тирөөчтөрдөй күйүп турду ал эми колунда ачылган китеп бар эле оң бутун деңизге сол бутун кургак жерге койгон периште асманга оң колун көтөрдү а тараптан арстандын доушундай аркыраган катуу үн чыкты ал қайдан жайдан мага барып туруп оң буту деңизде сол буту кургакта турган периштенин колунан ачылган китепти ал деп кайрылды мен асмандан угулган үндүн жетеги менен периштеге барып мага китепти бер деп сурадым ал мага мындай деді. Алда да бу китепти же جе. китепти жериң менен курсагыңдагы балдай таттуу даамды сезесиң бирок оозуңа ачуу даам келет анткени ал чындыктын даамы Чындықтың даамы чындықтың ачуу келет ошондон улам аны баары жактыра бербейт бу китеп чындыктын китеби кудайдын куткаруучу китеби анын сөздөрүнө мөөр басып бекитпе жооп берер күн жақында баратат деп периште колума китепти карматты китепти колума аларым менен барактап жибердим китептен бир да сөз бир да тамга таба алганым жок анткени а китеп ақта эле Ақ кийинген үчөө ыйык адамды ордунан тургузуп алып кеткен Бүкінде алардын кеше киши экендигин анарақ байкай албай коркконунан көзін жұмып, дымып жатып ал капилет аз жерден бакырып жибере жаздады ошондо ыйык адам уктап жаткандардын баарын бирден чекеден сүйіп, ал гана эмес жанагы коркуп отурган да беттен өп, бұларды таштап кетүүдөн кыйылып ыйлаган дейт эмнеге ал ыйлаган же аядыбы же өзүнүн барса келбес жакка сапар алып жатканына экинчи жолу булар менен көрүшпөй турганын сезип же ушунча адамга акыл эс киргизип өзүнүн ыйык адамдык оюн ишке ашыра албай калганынабы айтор ыйык адамдын көз жашы муну байкап отурган жиндиге гана эмес ыйык адамдын өзүнө да табышмактай болуп турган ыйык адамдын акыркы сөзүн жинди даана эшитти ал кыска гана мен жакында келем бу китептин сөздөрү кандай ыракаттуу деген сөзүн айтты да колундагы китепти өзгөчө сүйүү менен өптү бирок бул сөздү кимге айтты уктап жаткан жиндилергеби тар бөлмөнүн төрт дубалынабы же төшөк астынан байкалбайын деп жанатан бери уурдана карап турган жиндинин өзүнө айттыбы түк түшүнө албады ыйык адам аттанар алдында койнуна каткан китепти алып азыр ушунун баарын эстеп жаткан бу кишинин жаздыгынын алдына коюп кеткен ыйык адамдын бу кишинин башын көтөрүп жаздык алдына китепти коюп жатканын өзүнөн башка эч ким көргөн эмес аны бу киши өзү таап алган ошо китепти жаздык алдына койгон күнү ыйык адам бей дарексиз жоголгон бу киши ыйык адам жоголгон күнү жаздык алдынан ошо китепте тапкан китептин алтын тамгасы менен жалатылып жазылган мукабасын көргөндө эле бу киши китептин өзгөчө бир керемет экендигин бу китеп асмандан түшкөндөй ал өзүнүн гана энчисиндей көргөн элден жашырып дейри алтын мукабалуу китептин барагын ачып көрүүгө да албады ал эми тиги жоон каш тарбиячынын колуна түшсө болду биерден ыйык адам кандай жоголсо бу да кудду ошондой өзүнүн аягы учун билдирбей жоголот бу киши коюу каштын алдында коркуп корунуп жүрүп алдында катуу сүйлөй албай акылынан ажырап бир чети алжып да кетти мурда жиндиканага биринчи күнү түшкөндө бу жерден качып чыгам деп ойлогон бу жиндилердин мамлекетине түшүп калганын бу жерде тартип деген сөз адамды өлтүрөрүн биринчи эле күнү сезген ал муну алып ичинен қыжыңған. жиндилерге тартиптин не керегі бар чинди деген жинди жиндилер мамлекетіне тартип орнатқан коюу қарына қарына қалғандардың бары анын өзүн эмес элесин көрсе да жүрөксүнүп эми атуға атууга кетип бараткан кылмышкердей сезер эле өзүн жүрөгүңөрдүн сары суусун сыгып ичем ішкенде да аға қан кошуп алып ішем. егер бұл мамлекетте тартип болбосо эч бир жинди айыгып адамдардың адамдардын катарына кошула албайт деген жиндилер таң калып жиндилерден да башка суу адамдар бар экенин угуп алардың жиндилик жапайы кызыгы арткан эми ошондой кишинин колуна ыйык адам таштап кеткен китеп түшүп қалса, эмне болот бу акыры адамдын күнүнүн бүткөнү ошого коюу каш китеп окууга таптакыр тыюу салган кимде ким китеп менен колго түшсө анын жазасы бир хал, өлүм өлім жазасы Өлім деген сөздөн қорқып жүрүп бир да китеп окубаганын азыр сезди бу киши сезгенин го сезди бирок ал өзүнүн өлүмү качан келерин өзү жакшы биле турган илгери илгери азыр качан экенин эстей албай турат бул кишиге базар оодунда күндө адамдардын алаканын окуп анын тагдырын айтып берген лөлү аял сен көп жашайсың өмүрүң узун болот сен өз ажалың менен өлбөйсүң Сені жылаан чагып өлтүрөт деген бул сөздү угары менен қолын ток тепкендей лөөлү аялдын колунан алған. алган ошондон бери көп өтті. ал окуя көпкө дейре бу кишинин жадынан чыкпай жүрді. бирок акыркы жылдары ал тууралуу ойлобогондугубу же аны эсинен чыгарып койду беле эми мына ошо сөз аға кайрадан келді. бу караңгы жерде ал өзү жалгыз эмес эле бу караңгыда эки гана тирүү жан бар эле бирөө өзү экинчиси бурчта токочтой болуп оролуп жаткан кара чаар жылан ал азыр уйкуда качан ойгонорун да билбейт бу киши ошо жылаанды ойлоп жатып буга жанагы жоголуп кеткен ыйык адамдын сөзү эсине келген жылаан ойгонсо акыр заман келет жыландын уйкусун бузбагыла деген ошонусу ошо болду ал жылаанга тиймек түгүл карап коюудан коркот жылаандын көзү ачыларын күтөт күткөнү менен анын ичиндеги кыйнаган суроосу ошо жылаан көз ача электе бу караңгыдан чыгып кетүү ал азыр аң таң болгону ушу жыландын качан ойгонору ойгонсо қараңғыда эрилип жаткан жылан атылып келип уулуу тишин бу кишинин этине матырат да болды. Тақ ошондо качандыр бир убакта айткан лөлү аялдын сені жылан чагып өлтүрөт деген сөзү бекеринен айтылбаганына ал сөздүн чындыгына ишенет акыры барып ушуну көрөрүнө ишенет азыркы милдети эптеп бу караңгыдан чыгып кетсе эң эле кызыгы ал мунун баарын түшүмдө болуп жатат деп ой болжогон кайдагы түштү жатыр кайдагы түшелі мунун баарын антейин деп барып бу айласыз ойго берилет да мунун баарын түшкө чыгарып койгусу келет бирок бу кайдагы түш эле мына денесин аткып чымчыса күзгүнү кармаса баары чындык экенине көзү жетип турбайбы ырас ал бүгүн уктап аткан күндөгүдөй эле ордунан турса болгондо да өз бөлмөсүндө жаткан жерден козголоюн деп ордунан өзүнүн караңгыда калганын сезбедиби турду да күндөгүдөй эле кетем деди бирок эсин жара басып ал эшикти эмес дубалды да таппай койду колу менен сыйпалап издеди чылк караңгы эч жан укпаган тынчтык өлгөн түндөй караңгы ал самга токтоло калды да өзүнүн жиндиканада жатканын эстедиби жер үй эмес эле акыры жиндиканага деле окшошпой турбайбы эшиги жок караңгы дубал кайдан жайдан коюлган күзгү бурчта токочтой түйүлүп жатқан кара чаар жылан бу киши азыр жыландан корккондугунанбы бі, качандыр бир убактагы окуяны эстеди эстегенде да үзүл кесил көзүнөн качанкы бир мезгилдердин мезгилинде замандардын заманында император болгонун эстеди император болосуңбу деп андан сурашкан демес. эмес а балким сурашканбы жара чыккан эсине эчтеке илешпей туруп бирок ал өзүн император сезип түгүл таажы кийгизүү аземин да үзүк үзүк билет ошондонбу мен деген улуу императормун деп узун кулач сөз сүйлөгөн сарай адамдары да ага бүк түшө таазим этип жылтыр көздөрүн кудай көлөкөсүнөн катып ар бир айткан сөзүн жыл таржымалына жаздырып керней сурнай тарттырып узун кулач убадаларды жаадырып а жан соога сураган адамдардын күнөөсүн кечирип буту алдына чөгөлөп турган жаамы букараларын ааламдын чок ыйык жерге алып барып күнөөлөрүн кечиртен деп жарыя салган тажы кийүү аземинде жергиликтүү зергерлер императордун алтын менен каухар таштан ахак менен бриллианттан жасалган хан тажысын башына чак эмес жасап койгонбу айтор ал эл алдына башындагы бийлик белгисин ныгыра басып кийип чыккан тар таажы башын тилип кетсе да чыдаган бойдон императорлық салтанаттуу сөзүнүн аяғына чыгып бут алдына жыгылып жаткан элди бейиштин төрүнө алып барам деп убада берген эл дуулдап жашасын император деп кыйкырганы азыр да кулак алдында турат императордун таажысы жылдан жылга мээсин кемтип акыры баш сөөгү менен жуурулушуп кетти башына баш болуп сөөгүнө сөөк болып сиңип кеткен императордун тажысын мындан эч ким тартып кете албайт ал бу тажы менен уктайт басат сүйлөйт шарап ичет шапар тебет оттой ысык ойношторунун кучагында калат кайда болбосун бу бийликтин мөөрү башына басылып баш оору дегенди да таптакыр унутту же баш ооруганга да чолосу тийбейби катүгүн император өзін Құдайға теңеп озына Құдай деген сөзді акыркы жолу качан алганын да эстен чыгарды бой тирештирип ал гана эмес өзүн кудайдан кем көрбөгөн ишеним пайда болду анда кудайын тааныбаган безеридей адамдық адамдык сезими ичине батпай алдагандай пайгамбар кудуретине ээ болгондой өзүнүн ким экендигин да унутуп баратты жо жок унутпаптыр болгону ал өзүн императорлук кудуреттен пайгамбарлык касиетке жетип калгандай туя баштады мына ушундай улуулукка ашынып тұрғанда, баягы таажы сиңип кеткен мээсинин оорусу башталды эки колун эки бутун керебетке байлап аны курмандыкка чалына турган малдай тыбырчылатып жиндикананын дарыгерлери оң колунун жоон тамырына ийнени матырды адаттагыдай эле ақ көбігі көбүгү чачырап эми элекке саам өзүн император сөзіп, теңирдин куру дүрмөтін өзүнө чактап тұрған бу адам ач айкырык салып қананы түп көтөрө кыйкыра баштады идиоттор саясий жалаптар бюрократтар демократтар, безерлер иудалар макүрөөлөр қапырлар, мен қайдағы ыйыкмын бу кеп бұл сатқыншылық, силер теңірді сатқансыңар, жалған күбө чақырып, теңирдин алдында түк акталбас күнөө тактыңар теңирди отуз күмүш теңгеге сатып чыккынчылык кылдыңар мен айыпсыз теңириме күнөө кылдым чыккынчылык жасадым деп зар какшаган жүйүттүн сөзүн таңазар албай керооздук кылгансыңар анан эмне болду котологон эл айқашқан-жығашқа ас қыла деп қиқырышты қиқырышты бетіне түкүрүштү алакан менен жаакка чабышты ашты, анан жалбарып сұранышты. Бізге пайғамбарлық қыл, теңирим сені кім үрді деп қарына қалған соңар адам бұзықылығы теңирге жасаған шыққыншылықтан башталған. Жаратқанға емес жараткандын жаратқандарына ыйык деп сыйындыңар ыйык деп табындыңар жо жоқ, жоқ, жоқ деп атам сайбағыла инені, құдай безерісіңер, сайбағыла» деп башы ұздалған құрмандықтан бетер ақырқы сөздерінің демі өчіп, ақ көбігі озына келіп, ақырын шыбырап жалбара сөйліп жатты император ұлу ойларынан чарчап көшілген ойқуға кетті мээсине сиңген микробдой таажысы баш терисине сиңип кеткен түшүнө баягы эле алыскы ыйык жердин ысык чөлдөрү бейиш деңизринин көк ирим толкуну эзеле келген ыйык жер алыстан алыстан зымырыктай көрүнөт ал түшүндө да ыйык жерге қарай жол тартып барат кыялында гана эмес да ал ушул ыйык жерге жетсем деп тилек кылат Татты ойлорго канат байлайт мына ал ыйык жер жака карай бет алып баратты куду мончодо кирин жуугандай денесине жабышкан күнөөлөрүнөн арылып өзүн ушунчалык кебездей пахтанын буласындай жеңил сезип кыялдардын улуу толкунуна көшүлүп баратты кумдуу чөлдө илкип баскан боз сызып баратты император ойгонду ал оор ойгонду император жатқан жерінен оор күрсініп, бырыш басқан колдору менен жаткан керебетинен араң туруп келип жарык түшүп турган тор терезенин жанына келді. сыртта котологон эл жүрөт жамбашына чоң крест тартылған эски сары чумобоздун моторунун жүрүп турган үнү угулуп турду кара халатчан эки санитар сары машинанын арткы эшигин ачып андан колдоруна замбилди алып императордың терезесинин тушундагы куркулдайдын уясынын моргуна кирип кетті. император ичинен дағы бирөө өткөн экен деген кыязда ошо морг тарапты қарап туруп қалды. ал жерде айланчыктап козучак король лир жүрөт император да ийнеден кийинки өзүнүн оор акыбалына карабастан сыртка чыкты аны алдынан козучак тосуп чыкты козучак бир башкача дел өрүп алган сөздөрү үзүк үзүк қалақтап. император император деді ал ыйык адам өліптір, ыйык адам деді. ыйык адам императорды қаратер басып кетті Бүгін түні ал ыйык адамды түшінді көріп жатқан. ийнени жүрегі көтер албай өліптір, деді. оозуна махоркадан жасалған қағас сигаретін терең тартып лир Біз бұны ыйык адам деп ишенип көрсө бу деле бизге окшогон эле жіндекен. Лир тартқан лир тарткан махорканын Адыр какап ап апчыгышат коштошуп қаялық деді. козучак негедер ушу саам жашып кетті. ыйлаба а деле биздей жинди экен жінді жинди ыйлабайт а сен ыйык адам деп алған алган ба?» деді лир Солуған көлгө бака айғыр деді. Бұл қанада ыйык адамға сутып қойып. бир малда моргдон баяғы замбил көтеріп кіріп кеткен екі санитар шықты қолдорында замбили Жоқ! құдай ұрсын «Жоқ, эми кіргенде жатқан өліп жатқан жаткан деді көз айнекчени берки император да лир да козучак да муну укканда казыктай кагылган бойдон Үші моргко атырылып кирип барса өлүк жапқан тактай үстүндөгү ак шейшеп жерде жатыптыр ал тақтайда тактайда адам деген жазуусу бар гана кичинекей алюминий кол жазуусу калган буерде ар бир жиндинин колуна ушундай жазуу тагылган құлақты жарған жарган жиндикананын сиренасы жаңырды жиндилер куркулдайдын уясынын чок ортосундагы аянтка жыйыла баштады Сиренанын үнү угулар менен қотулугон жүндүлөр аянтка чыгылат. Аянтка алгачкылардан болуп император, гозуча, Лир, аннын артынан Чыңгыз хан, Искендер Зулкарын ай, алардан соңчуруп Фрейд, Мусталиди, Гитлер, Эзоп, Эпикур, Пикассо, Кант, Таисафинская, Софи Лорен, Клеопатра, Чаплин, Ван Гог жана башкалар келе баштады бул аттар алардын жиндиканадагы энчи аты жиндикананын чоңу аянттагыларга кайрылып жарыя салды бүгүндөн баштап күчөтүлгөн тартип киргизебиз безгек болгон емедей бүткөн бою солкулдап кимде ким тартипти буза турган болсо ал тезинен ийнеге отургузулат жиндиканадагы бардык китептерди өрттөөгө буйрук бердим деп жиндикананын чоңу ызырынды уктуңарбы уктук улуу урматтуу деп текши жооп берди жиндилер ереже эреже боюнча ушинтип қана жооп берүү керек қанада кече күнү китептер өрттөлгөн ошол өрттөлгөн китептердин гүлүнүн арасынан император күйбөй қалған ыйык китептин мұқавасын жана бир барагын таап алган эле ал ыйык китептин барагында теңирдин келе тұрған күні жөнүндө жазылған. император күл арасынан тапқан китепте бөтөн көз көрүп калбасын деп койнуна қатасалған. салган китепти койнуна катып эч кимге шек алдырбай кичинекей бөлмөсүнө ал мукабадан денесіне өткөн жылуулукту сезді. күл арасынан табылган китептин жылуулугу али кете элек император китепти керебеттин алдында эч ким көрбөгөн жерге катып ал эми күйбөй калган баракты ушул түнү окуп чыкмак болду бул ой жүрөгүнө кыттай қойылды. император ыйык китепти маңдайына ап келіп, бешенесине тийгизди да жан бериле өпті. мурдуна гүлдүн жыты келді. оозун мокабага тийгизгенде гүлдүн кычкыл сезилди ал китепти эски чүпүрөккө Екі үш ирет ороду да керебеттин түпкүрүнө катты ыйык адамдың қайып болушу императорды терең ойға чүмкөдү ал ушу сам чындап эле ыйык адамдын ким экендигине кандай адам экендигине мээ езді. ал өзүнө окшош эле биерге жинди деген диагноз менен тыгылган бир шор пендеби же касиеттүү ыйык адам машаяктын теги беле ал ушул опсуз кыжаалат терең эки ойдун өткөлүндө кыйналды ушу саам императорго бир жапайы киргел ой келди ал бу азгыргы күчтүү дүйнөдөн кечип кайдадыр безип кеткиси келди бу түнү да император уктабай чыкты көпкө уктабады тар бөлмөдө аркы терки басып өзүн тушаган ойдон чыга албай жатты мээсинде мыктай кадалып күдүк ой турду ал азғанға тозған болып, болуп ыйык адамдын кудум желдей жоголушу кайып дүйнөгө кетиши ансыз деле эзилип тұрған көкүрөгүн курттай мыкчып кетті. о кырсыктуу күн качан гана жер жүзүндөгү адам баласынын саны 6 миллиард 606 миллион алты жүз миң алтымыш жеткенде кара жин уйкусунан ойгонуп акыр заман башталат адамдар жансыз төрөлө баштайт алардын көкүрөгүндөгү шайтан сезими ойгонуп бу дүйнөнү шайтан жетегіне салып беребиз ойгон Бұл сөз кулак алдынан дагы жаңырды Жаңырған сөз кулагын жарып чыкчудай таасир калтырды император өзүнүн артынан сары изене сая түшкөн бул сөздөн кутулуунун айласын издеди буга дейре жараткандын кулубуз денебиз да демибиз да жаныбыз да баары тең ыйык эгемден деп келген император өз турган турпатына ээ болуп бу кезге дерки оюна каршы чыкты каршы чыккан бул азаптуу жашоону да ыраа көргөн ошо эгеси мынчалык тагдырына кыйноо түшкөнү ал өзүн кудай мээрими сүйүүсү нуру түшпөгөн адам катары сезди кудай сүйүүсүнө ээ болбогон адамга тагдырдын тайкысы туш келип ал бир гана өзүнө өзү тартууланып калат окшобойбу императордун акыркы күндөрдөгү кыжалат ойлору ушул бүтүмгө келтирди аны ал өзүн өзү өлтүрмөк болду император жиндыканага биринчи жолу келгенде эле өзүн өзү өлтүрүү чечимине келип бу тар бөлмөнүн каерине асынып өлсөм болот дегенде көзү терезедеги темир торға түшкен. Терезедегі терезедеги тордон анын жашоосу токточудай болып сезилер эле азыр да ошо кара бою каканактатып чыкты көкүрөгүн ал терезедеги темир торго шымынын байлап мойнуна тақты да андан арқысына колу барбай калтаарыды калтаарыган себебі ал өлүмдөн қорқып кетті император өзүнө өзі суроо салды Салғаны бұ, ал үшін эле бу жарыктан кете береби өлүмгө өзүн өзү кыйып андан башка арга жок деп чечим чыгарып анын колуна өзүн табыштайын берейин деп жаткан императордун чачкын дүйнөсүндө ушундай карама каршылык жаралды өлөм деп жатып өмүрдүн шириндигин сезди буердеги аадам ит турмуш аны чындыгы тойгузуп бүткөн эле ошондонбу жараткан мойнына илген тагдырына да кейип кеткені да оң жерден чыкпагансыды Өлімден бұл сапар баш тартса эле кече күнкү жанын өгөлөгөн бейжай ойлор қайрадан аны сызгырып чыгат кыйналат акыркы жолу тактайга жатып ийне алганда жаны кашайып көзүнө көрүнгөндөн бүттү жанымды кыюуга даярмын деп өзүнө өзү сөз берген эми болсо жанынын жашоонун өмүрдүн татуулугун ойлоп ал жан кыйды оюнан кетенчиктей баштады кайрадан шымынын курун темир торго бекемирээк байлады буту алдына кичинекей отургучту коюп көздү ачып жумгуча шыр эле о дүйнө тартып кетейин деди акыры антпеске аргасы да жоктой сезилди ага мойнуна курун илип Мойын тұрықты кир менен сүрткілеп чықты. Қайсы бір жерден ал ушинтип окуган самын сүйкөгөн мойын тұрық көп кыйнабайт адам бат еле жанын берет моюнтуруктун сүрү қолдарын титиретти бир аз курдун чиеленишине байланған жерін тартып көргенде деме қыстықты. Гөзін жұмды да бұт алдындағы отырғышты ары теп жибермей болды бир паска колдору менен моюн турукту шыр тартылып кетпесин дегенчилик кылып кармап турду ичинен жаратканга жалбарып ага тобо келтирип мен сенин кудуңмун мен сенің кудуңмун деп жалбара кетти көзүнөн ысык жаш баш бакты күнөөсүн кечире көр деп суранды кысталыштан эгемдин ысмына келтирген нааразылыгына бушайман тартып кайра кайра тилин күрмөп кечирим суранып жатты ал ал эки мүнөттөн кийин өзүн ошо жараткан амирине салып берет ал бул күнгө да ыраазымын деди да анан бут алдындагы кичинекей отургучту бир тепти мойнундаы куру түрүлүп барып мойнун катуу кысканда анын салмағын көтөрө албай кур ортосунан шарт үзүлүп кетті. император кичинекей бөлмөнүн так ортосуна полду бети менен сүзүп жатып калды ал ордунан көпкө козголбой жатты керебеттин алдынан ал баягы отко күйбөй калган ыйык китептин мукабасын анын ичиндеги акыркы баракты көрді. император ыйык китепти кучагына бекем кысып өпкүлөп өпкүлөп жүнү бошой түшүп өрөпкүп ыйлап жиберди анан аман калуусуна үзүлүп түшкөн куру эмес кудайдын мээри эгедер экенин сезгендей болду китептин бардык барактары күйіп, ушул эле бет күйбөй қалған. ал баракты оқыды. теңирдин келе тұрған күнү өлүмгө башын салып құрға асынып өлбөй калгандыгынын да элеси ушул беле ал ыйык китептин ушул барагын таап алды ага кече түнү ыйык адам аманат сөзүн айтқан. теңирдин келер күнү жакындап калды адамдар күнөөсүнөн арылып ауанбас кыямат қайым келет деп император ошол сөздү эстеди Аға, кылаак эткен ой келди болду болбоду жерден качып чыгуу керек ыйык жерге жөө жалаң жетип жараткандан кечирим сурап күнөөлөрдөн арылуу керек Бұл ой аның көкүрөгүнө жарык жиберди император бул ойго биротоло башын байлады өзүнө өзү шерт берди коколой башынын гана кечиримин сурабастан узак жолго ұшақты. искендер зулкарнайнды чыңгыз ханды лирди анан тилмеч катары қанадағы өзі өзү жакшы тааныган таис афинскаяны араларына кошуп қанадан качып чыкмак ыйык жерге қарай жол тартмак эртеси император баары менен жашыруун макулдашып таң заардан качып чыгышмак козучак қанадағы клеопатра аттуу жаш кызды да кошуп алалы деп көгөрүп туруп алганынан ага император араңдан зорго көнді. бир император клеопатра Таис афинскаяга да жол катары шерик болуп барат деп козучактын айтқан сунушун туура да көрдү таң заарлап жиндиканадан жетөө качып чыкты беш эркек эки аял